Саламатсыздар бой, урматтуу. Биздин бүгүнкү Борбор Азиядагы кыз келиндерди маалыматтык технологиядагы мүмкүнчүлүктөрү тууралуу форумубуздун коноктору, урматтуу эл өкүлдөрү, урматтуу бийлик өкүлдөрү, жана дагы биздин көз карандысыз уюмдардын өкүлдөрү, биздин жалпы коноктор. Баарыңыздарды бүгүнкү форумда көргөнүбүзгө абдан кубанычтабыз. Мен башында ушул форум эмне үчүн уюшулуп калганы жөнүндө кыскача маалымат берейин. Баарыбыз билебиз, дүйнө жүзүндө маалыматтык технология багытында аялдардын катыштыгы дагы деле болсо аз бойдон калууда, диспропорция болуп, көбүнчөсү ал жакта эркектердин басымдуулугу көп болуп жаткандыктан дүйнө жүзү боюнча кыз келиндерди ушул маалыматтык технология тармагына шыктандыруу керектиги боюнча 2011 жылы Электр байланыш союзу демилге көтөрүп, аны Бириккен Улуттар Уюму колдоп, ошол жылдан бери 27 апрель, башкача айтканда апрель айынын акыркы бейшемби күнү маалыматтык технологияда кыздарды колдоо күнү белгиленип келе жатат. Ошондон бери 195 мамлекет бул күндү белгилеп, анын ичинде Кыргызстан биринчи жолу былтыр кошулган. Анда биздин уюм кыргыз интернет коомунун кыргыз бөлүмү былтыр онлайн форум өткөргөнбүз. Анда мурдагы президент Роза Отунбаева баяндама жасап, маалыматтык технологияда кыргыз кыздарынын дагы потенциал абдан чоң экенин белгилеген. Ошондон улам анда бизге 200'ден ашык кыздар онлайн катышкан. Бул демилгени биз быйыл да улантууну чечтик. Башкача айтканда бул биздин экинчи эл аралык форум. Офлайн өткөрүп, ушул залда сиздер менен жолугуп отурабыз. Ал эми бизди YouTube, Zoom, Facebook аркылуу дагы жарандарыбыз көрүп жатат. Аймактардан алыскы. Биз ушул бүгүн биздин бир мүчөбүз катары билимге умтулуунун, билим алуунун, биздин уран катары окуган кыз ордун табат деген девиз менен сиздерди ушул күндүн маани маңызын түшүнүп, дагы да билимге умтулууга форумдун башталышында чакырып кетебиз. Республикасынын санарип өнүктүрүү министринин орун басары, биздин сүйүктүү кесиптешибиз Индира Жанузаковна Шаршеевага сөз берелик ачылуу сөзүн. Келиңиз. Чоң рахмат. Урматтуу бүгүнкү ушул иш чаранын катышуучулары, уюштуруучулары, эң биринчи мен ушул уюштуруучуларына, баягы Талант мырзага, Азиз мырзага чоң ыраазычылык билдиргим келет. Азыр аудиторияны карап дагы абдан сүйүнүп турам. Себеби дегенде мындай иш чараларга аябай көп катышып келем. Биздин кыздарыбыздын ушул IT маалыматтык технологияларга канчалык аралашып жаткандыгын көргөндөн мен абдан кубанып келем. Эми азыр биздин Султан мырза айтпады, неформалдуу иш чара депчи. Анда мен чечтим формалдуу баягы өзүмдүн сөздөрүмдү коюп эле неформалдуу түрдө сиздер менен сүйлөшүп, сиздерди шыктандыра аламбы деген ой туулду. Кандай десем, азыркы күндө баягы маалыматтык технологиялар аябай өнүгүп, азыр IT индустрия деген бир түшүнүк пайда болгону. IT индустрияда демек биз IT чечимдерди жаратышыбыз керек, жаратууларды ишке ашырышыбыз керек. Бул жерде баягы кыздардын ролу, алардын орду деген маселе көтөрүлгөндө мен көбүнчө байкап келем, бизде кандайдыр бир түшүнүк же башкача айтканда стереотип болуп келген: кыздар инженердик иштерде, жанагы так наука, так илимий иштерде, так илимде, программисттерде булар боло албайт деген. Ал андай эмес. Мен бир аз Кыргыз Республикасынын ичиндеги статистиканы келтирип келсем, 15%га жакын пайыздык көрсөткүч менен биздин кыздарыбыз IT мамлекеттик компанияларды башкарып келет. Тагыраак айтканда, IT мамлекеттик компаниялардын экөөсүн биздин жакшынакай айымдарыбыз башкарат. Эгерде атын атай кетсем, Инфоком мамлекеттик ишканасынын директору бул Кененбаева Асель айым, жана Салык сервис мамлекеттик IT компаниясынын дагы салык кызматынын алдындагы директору болуп Салиева Нургүл Кеновна айым болот.
Ал жерде дагы эгерде баягы алардын орун басарларын эсептесек абдан көп болот. Анан акыркы күндөрү ушу жылы мен абдан изилдедим, 5%га чейин биздин кодерлер, башкача айтканда программист айымдарыбыз бар. Бул дагы абдан жакшы көрсөткүч. Анан ар кандай баягы кыймылдар жүрүп, биздин кыз келиндерибизди IT тармакка тартуу дагы мен көргөндө дайыма инициативалар айымдардыкы дагы жеңишке жетип, көптөгөн ийгиликтерди көрсөтүп келет. Бизге эмне тоскоолдук болот? Бизге эч кандай тоскоолдук жок. Бир иш чара болуп аткан учурда Корея эксперттери келди эле. Биз Корея эксперттери менен министрлик чогуу жолугуп, баягы иш чара өткөрүп атканыбызда Корея эксперттери абдан белгилеп кетти эле. Отурабыз баардыгыбыз бул долбоордун арасында баягы кыз келиндердин пайыздык көрсөткүчтөрү STEM. Пайыздык көрсөткүчтү белгилеп кетишти, белгилеп анан кайра сөзүнүн аягында улантып атышат, жалаң кыздар отурат да ал жерде. Эми биз отурабыз башкаруучу орундарда, кыздар отурабыз. Кыргыз Республикасында демек ал өтө чоң маселе эмес экен деп. Бирок мен айтып кетет элем, бул Орто Азия регионун караганда макул бизде маселе болбосо дагы, кандайдыр бир түпкүлүктө бир маселе бар да, ал кайсы маселе? Акыркы күндөрү биздин IT индустрия, IT чечимдер, IT технологиялар өнүгүп жатат. Биз ал менен акча табууга мүмкүнчүлүк алып атабыз, электрондук коммерцияны өнүктүрүүгө мүмкүнчүлүк алып атабыз. Биздин далай кыз келиндер алыскы региондордо айылдарыбызда жашайт. Демек ошолорго дагы мүмкүнчүлүк беришибиз керек да. Аларда көп мүмкүнчүлүк бар. Алар деген кандайдыр бир нерселерди токуйт, тигет, ошол эле сүт продукцияларын өнүктүрө алат, курут. Ошолордун баардыгын алар электрондук коммерциянын мүмкүнчүлүктөрүн колдонуп, өзүнүн финансылык мүмкүнчүлүктөрүн аябай жакшырта алат. Демек биз бул баардык региондордо, баардык деңгээлде IT биздин көндүмдөрүбүздү өнүктүрүшүбүз керек. Ушул себептен мына буга окшогон иш-чараларды биздин министрибиз, биздин министрлик жана жеке өзүм мен абдан колдоп келебиз дагы, дайыма бул көрсөткүчтү көтөрүү үчүн үндөп келебиз. Эми бул жерде чогулган айымдарга эмнени айткым келет? Эч качан коркпош керек. Ар бир нерсени окусаңыздар, сиздер үйрөнөсүздөр. Анткени мээ түзүлүшү эч кандай түрдө сиздерди башкача кылган эмес да. Мээ түзүлүшү кадимкидей ошол боюнча эле сиздер жетишкендикке жетише аласыздар. Демек аракет кылуу керек. Көпчүлүк жерде бул сиздердин өзүңүздөргө, өзүңүздөр ишенүүңүздөрдөн көз каранды болот. Эгерде ишеним болуп сиздер алдыга умтулсаңыздар, демек ал болот. Мен дайыма баягы тамаша түрүндө дагы айтып келем. Бизде бир санариптик министрлик бар, ал жерде дагы мына сиздердин өкүл катары мен министрликтин министрдин орун басары болуп келем. Дайыма сиздерди биз колдоого дайынбыз. Биз жанагы эле дата аналитика, маалыматтарды анализдөө боюнча курс баштаганда дагы бизге Евробиримдик тарабынан ушул бир шарт коюлду эле. Ушул курсту бүткөндөрдүн 30% аялдар болсун деп. Азыркы күндө 100%ден ашуун адамдар бул курсту окуп бүттү. 64% аялдар болду. Бизде андай деле баягы маселе жок. Сиздерди издегенден, сиздер дагы активдүүсүздөр. Болгону өзүңүздөргө өзүңүздөр ишенип, мындан ары дагы ошол жөн эле окуп койбой, же жөн эле бир жарты жолдон өзүңүздөрдүн баштаган иштерди таштап койбой, демек аягына чейин катуу туруп ошо максатыңызга жетем деп аракет кылыш керек. Азыркы күндө абдан мүмкүнчүлүгүңүздөр жогору. Мен окуп жаткан учурда мисалы мынчалык мүмкүнчүлүк болгон эмес. Интернет аркылуу маалымат табуу анчалык мүмкүн эмес болчу.
Мен окууга тапшырганда дагы мен энергетика факультетине жана программисттик факультетке тапшырганда мага дагы далай айтышкан. Бул аялдарга же кыздарга баягы ылайыктуу кесип эмес, балким башкага тапшырып көрөсүн депчи. Бирок эгерде өзүңүзгө ишенсеңиз, эгерде ошол максатка жетем деп аракет кылсаңыз, кызыктар болсоңуз, сиз бардыгына жетесиз. Мен бүткөм IT тармакты, ошол өмүр бою IT тармакта иштейм. Бул эң биринчи сиздердин ишеним, өзүңүздөргө өзүңүздөр болгон. Экинчи сиздердин аракет, үчүнчү сиздердин ушул аягына чейин так туруп максатыңызга жетүүгө болгон умтулуу. Башка эч нерсенин кереги жок. Калган жактардан мына буга окшогон уюмдар, министрлик, өкмөт тарабынан биз толугу менен сиздерди колдоого дайынбыз. Анан мен дайыма айтып келем. Акыркы күндөрү мисалы массалык маалымат каражаттарында сиздер көп окуп келсеңиздер керек. Жанагы жасалма интеллекттин кыргыз айымдарын, кыргыз мырзалар негизи кыргызды тартып келет, э? Ал сиздерге окшошпойт да, туурабы? Сизге же мага окшошпойт да. Ал эмнени көрсөтөт? Демек бул ошол жасалма интеллект биз жөнүндө маалыматтын жоктугун. Маалымат аз болгондуктан өзүндө болгон маалымат менен тартат да ал жасалма интеллект. Демек биз, ошо сиздер жана биз коомчулук ошо жасалма интеллектке көбүрөөк маалымат болушуна аракет кылышыбыз керек. А өз учурунда министрлер кабинети, аналитик өнүктүрүү министрлиги жасалма интеллектти кыргызча сүйлөтүүгө, кыргызча түшүндүрүүгө аракеттерди көрүп жатабыз. Бул эң негизги биздин баягы виртуалдуу дүйнөдө дагы кыргыз элин, кыргыз маданиятын, кыргыз тилин сактап калуу, анын ал виртуалдуу дүйнөдө болушун камсыздоого кылган аракеттер болуп эсептелинет. Сиздер бул баягы адам маалыматты алып жүргөн объект катары эсептелгенде, демек сиздер эгерде аракет кылсаңыздар, биз бардыгына жетебиз. Ошол себептен оптималдуу нотада мен айтып кетет элем, биздин кыздар абдан шыктандырып койсо ийгиликке жетиши кыздар. Биздин мисалы баягы гос структураны эле айта бербей, башка жакты да айтайын, мисалы Динара Руслан, э? Кандай деген жакшы ийгиликтерди жаратып жатат. Өзүнүн инициативасы менен кандай жакшы нерселерге жетишип жатат. Мындай биздин кыздарыбыз абдан толтура. Мен билбеген, сиз билбеген, бирок ошолордун бүт бардыгы ийгилик жаратса, жалпы жөнүнөн бизде чоң ийгилик жаралат. Кош келиңиздер, аракеттениңиздер. Индира Жаңсапырнанын абдан баарыбызды шыктандырган сөзү үчүн чоң рахмат. Бул сөздөн кийин дагы менимче кыздарыбыз көбүнчө абдан эле ойлонуп калдыбыз керек. Урматтуу форумдун катышуучулары, баарыңыздарга эскерте кетким келет. Бүгүн бизди социалдык тармактар аркылуу чагылдырып, биздин конкурска катышып, электерди утуп алсаңыздар болот. Ал үчүн төмөндөгү жогорудагы Geos in ICT окуган кыз ордундабы дегендерди орусча кыргызча белгилеп, стористерди же болбосо постторду жазып, биздин форумдун аягында китептер, атайын белектер менен сыйласаңыздар болот. Азыр болсо менин сөздү кийинки биздин спикерибиз же болбосо ачылуу сөзүн сүйлөш үчүн эл аралык электр байланыш союзунун Кымыш аймактары аймактык директору Наталья Мурчева бергенин жатам. Ал бизге онлайн катышат. Кесиптештер, көрсөтүп берсеңиздер. Уважаемые коллеги, доброе утро. У меня совсем раннее утро. Я очень рада этот день начать вместе с вами. Госпожа Шершенова, спасибо большое за ваши приветственные слова и действительно вдохновляющие примеры того, что девушки не имеют никаких ограничений и имеют все возможности участвовать в сегодняшнем цифровом мире.
зная, что они обладают талантами и стараясь получить необходимые для этого навыки. Уважаемые коллеги, уважаемые участники, меня зовут Наталья Мочу. Как было представлено, я являюсь представителем Международного союза электросвязи, региональный директор для региона СНГ. И, наверное, вы уже видели, входя в этот зал, что сегодняшний день, Международный день девушки ВКТ, который мы отмечаем по всему миру, и мы его отмечаем с 2011 года. За это время уже огромное количество мероприятий было проведено. Сотни тысяч девушек принимали участие в различных активностях, ивентах. И в этом году в нашем регионе мы проводим вот сегодняшнее мероприятие вместе с нашими добрыми друзьями-партнерами в Кыргызстане при поддержке Министерства цифрового развития, при поддержке ISOC Кыргызстан. И всех вас, без всех вас этого сегодняшнего мероприятия бы не состоялось. И я очень рада всех вас приветствовать и отметить, и подчеркнуть удивительные достижения, о которых в том числе госпожа Шершенова говорила, женщины, девочки в области ИКТ, в том числе в Кыргызстане. В этом году тема Международного дня девушек в ИКТ – это цифровые навыки для жизни. И я уверена, что в ходе мероприятия в рамках презентации, обсуждений, дискуссий, вопросов-ответов вы сможете затронуть и раскрыть эту тему и поделиться вашими вопросами, вашими достижениями, вашими сложностями, которые вы видите на пути достижения реализации вашего таланта посредством использования информационно-коммуникационных технологий. И я надеюсь, что в ходе дискуссии более опытные коллеги смогут поделиться ценными советами, которые вы возьмете себе в копилочку и сможете продолжать развивать свой профессиональный путь. И вот один из таких советов, который я бы хотела еще раз подчеркнуть, который мы утром сейчас уже слышали, это верить в себя, не сомневаться в том, что вы обладаете всеми талантами для того, чтобы стать успешной, быть реализованной в своей жизни и использовать возможности информационных технологий не обязательно для того, чтобы стать программистом, а для того, чтобы найти дело своей жизни и расширять, развивать его при помощи технологий. Сейчас цифровой мир дает нам такие возможности. Это и программирование для кого-то, для тех из вас, кому это интересно, но еще и это огромные возможности электронной коммерции, онлайн-продвижения, маркетинга и так далее, и так далее, и так далее. Давайте помнить, отмечая сегодняшний день, что о том большом влиянии, которое женщины и девушки оказывают на в целом на развитие общества и на сферу ИКТ в частности, и поддерживать и расширять эти возможности. Я хочу отметить, что сегодня в рамках программы вы услышите более подробную информацию о том, что делает Международный союз электросвязи в этом направлении, о программах, мероприятиях, глобальных проектах, которые мы реализуем. И один из этих глобальных проектов по цифровому предпринимательству для девушек является тем проектом, который поддерживает сегодняшнее наше направление. Я очень надеюсь, и мы работаем в этом направлении, чтобы принести этот глобальный проект в Кыргызстан и реализовать специализированные тренинги по цифровому предпринимательству для кыргызских девушек и молодых женщин. Поэтому следите за нашими новостями обязательно и присоединяйтесь к этому проекту. Уважаемые коллеги, уважаемые участники сегодняшнего дня, я хотела бы поздравить всех нас с тем, что есть такой день, который мы отмечаем сегодня, в четвертый четверг четвертого месяца каждого года. Сегодня это 27 апреля. Я хочу пожелать нам
И вам успешного мероприятия, активности, задавайте вопросы, знакомьтесь друг с другом, спрашивайте и получайте ответы. Я надеюсь, что советы, выводы, дискуссия сегодняшнего дня будет для всех нас очень полезна. И на этом позвольте еще раз высказать поддержку, которую мы в Международном союзе электросвязи оказываем этому движению, не только сегодняшнему дню, а в целом тематике привлечения большего количества девушек в отрасли КТ, в STEM-образование. Я надеюсь, что сегодняшний день даст вам еще один толчок к тому, чтобы включить эту отрасль в свою жизнь и продолжать развиваться. Успехов и доброго нам всем дня! Спасибо большое! Андосу, мен азыр кийинки сөздү узатайын. Кыргыз интернет коомунун төрагасы Талант Султановго сөз берелик. Ал кыздардын билим алуусуна, айымдардын иштешине, башкача айтканда, алардын күн сайын өнүгүшүнө абдан кызыктар болгон биздин жетекчибиз. Келиңиз. Рахмат, Сапар Гүлайым. Мен өзүм эмес, кызым менен кошо келдим. Анткени Адель. Аделя азыр 10, анан кичинекейинде мектепте окуганда мага келип айтып берди, биздин эжекебиздин кызы космос спутниктерин жиберет экен. Мен дагы ошондой болгум келет деп айтат эле. Анан бүгүн биздин программада как раз ошо космоско жиберген кыздардын командасынан келип спикер болуп атып, ошон үчүн мен айттым, Аделя, сен да келишиң керек. Ошон үчүн сенин үмүтүң может ишке ашып калат деп. Анан биз ойлойбуз. Өчүрүп койдуңбу? Өчүрүп койдум. Жок. Анан биз ойлойбуз, ошо ушул мероприятияда бияка келген кыздар ушинтип биздин айым лидерлерден үйрөнүп өзүнүн үмүттөрүнө мындай ишке ашып калабы деп биздин аябай ушундай ишенибиз чоң. Мүмкүн сиздер келечекте Индира Жаныузаковнадай министр болуп каласыздар, же болбосо депутат айымдардай болуп каласыздар, же болбосо мына энергетикада иштеген Элзадайымдай. Биз аябай ошого ушуну жетиштиңиздер, биз аябай сүйүнөт элек. Анан керкезе мүмкүн мактанып да калат элек. Ушинтип биз ушундай форум өткөзгөндөн кийин мүмкүн ушул жагдан берди го деп. Анан кичинекей суроо, Индира Жаныузаков айтып атат эле жана жасалма интеллект деп. Дүйнөдө мен жасай алам, менин колуман келет деген плакат бар. Ким көрдү эле ошону? We can do it деген плакат деп. Ким билет? Көрдүңүз беле кандай жасалат? Туруп көрсөтсөңүз. Сапаргүл. Сапаргүл организатор болуп билет экен кантип. Айымдар мүмкүн турат да? Америкада ушунда биздин колубуздан келет, каалаганыбызды жасабабыз деген плакат бар экен. Анан биз баардыгы келет. Анан биз ойлодук, жасалма интеллект бизге ушундай плакат жасап берчү, бирок кыргыз кыздын көзүн коюп бергенсе жасалма интеллект жасалды болду. Анткени ошо Индира Жаныузаковна айткандай, интернетте кыргыз тилде маалымат абдан аз. Ошондон ушул жагынан да биз карап көрүшүбүз керек. Анан элдерде ошого байланыштуу кичине маалыматтарды койдум эле, кандай жумушту биз кыргыз интернет коомунда кылып атабыз. Ушунда бизде 2-3 принциптерибиз бар. Эң биринчи жумуштагы принцибибиз бул биринчи кыздарга деп. Girls first. Кайсы мероприятияны биз организация кылбасак, кайсы долбоорду ишке ашырбасак, эң биринчи биз бул кыздарга кызык болобу, кыздарга ыңгайсыз болобу деп. Эгерде кыздарга кызык ыңгайсыз болсо, анда баардыгыбызга эле туура келе турган мероприятия. Биз ушундай мероприятия кургандар ушундай нерселерди ойлоп алып жүрүшүбүз керек. Мүмкүндүгү болсо мындай да карап көрүңүз. Бизде бир күн сабак болгон, региондордо тренинг кылып атабыз, 2 күндүк тренинг. Жатакана бүт нерсеси бар, бирок ошол жерде катышкан айымдарыбыз саат 4:00 биз жетишибиз керек. Анткени айылга жетиш үчүн 2 саат убакытыбыз кетет. Айылга барганда мал бар, андай мындай бар, тиричилик бар. Биз эртең эртең менен кайта келебиз, саат 6:00 туруп 8:00 тренингге келип калыш үчүн деп. Ушундай дагы мындай тапкырлар бар болот экен. Экинчиден кыздар биринчи, экинчиден региондор үчүн биринчи болсун деп. Анткени бул биз Бишкекте жасап аткан мероприятиябыз 1/1 эле мероприятия, а 99 мероприятиянын баардыгын биз региондо өткөзүп жатабыз. А келечектеги ушундай форумду биз ойлойбуз, эки жылы Ошто өткөзөбүз же башка жерде өткөзөбүз деп. Анткени Бишкекте мындай мүмкүнчүлүктөр көп. А региондо жашаган кыздарга, жаш балдарга
мүмкүнчүлүктөр азыраак. Анан биз андан укканбыз, бул жактан Бишкектен да кана эмес, башка жактан да келип атат, келип жатышат. Токмоктон бир автобус келди. Кош келиңиздер, аябай кубанып атабыз. Ошон үчүн биз региондорду өнүктүрүш үчүн дагы бир долбоор болсон. Мисалы, кыздар үчүн бизде саналит инсан деген долбоор өтүп, ал жөндө сактап келет. Региондор үчүн бизде айылдарга интернет деген долбоор ишке ашырып атабыз. Алардын мисалы алыскы Закалы деген айылдар. Бизде ушундай алыс айылдар бар экен, интернет эмес, электричество жок, жолдор жок. Ошон үчүн ошондой айылдарда биз көңүл бурушубуз керек деп, ошондой айылдарга интернет алып берип атабыз. Бул мына жерде Халил Ибрахим деген коллегабыз отурат. Ошол жакка барып ушундай интернеттерди коюп атат. Сизде интернет жок болсо, анда Халил Ибрахим менен Ажыбек айтсаңыздар болот. Өкүн келип коюп берет. Үчүнчү принцип болбосо мобилдик телефон биринчи болуш керек. Анткени көп убакта биз маалыматтын баардыгын компьютер иши жасайбыз. Алар оор чоң экранга даярданып айылдарда же Бишкекте деле баардыгыбызда компьютер барбы жокпу, бул чоң суроо. Көбүбүздө компьютерибиз жок, бирок көбүбүздө мобилдик телефонубуз бар. Ошондуктан биз кайсыл маалымат жасап алсак, мисалы бизде азыр Tech for Society деген коопсуздук коргоо долбоорубуз бар. Ал жерде Айбек деген спикер болуп айтып берет сиздерге бүт мобилдик аркылуу кантип өзүңүздү коргосоңуз болот деп проектти ишке ашырып атабыз. Кийинки принцип бул болсо биринчи кыргыз тилде болсун деп. Анткени башында айтып кеткендей, эгер жаңызак айткандай, кыргыз тилде маалымат абдан аз. А бирок биз Бишкектен бир кадам кетсек, элибиз кыргыз тилин сүйлөйт, башка тилдерди мүмкүн билебиз, билбейбиз. Ошондук маалыматтын баардыгы интернетте же англис тилде, же орус тилде, кыргыз тилде аз болгон үчүн биз азыр Илинбокс деген чоң долбоорду ишке ашырып атабыз. Ал жерде кыргыз тилде маалымат билим алууга, башка химия, физика, биология эксперимент бүт кыргыз тилинде бар. Анан ал жерде биз жакында бир миңби же 10 миңби, Ажыбек, 1 000 подписчик алдык. Аябай сүйүнүп жатабыз. Анткени биз көп аракет кылдык. Биз ойлонобуз, бүгүнкү күндөн кийин 1120 подписчик болуп калабы депчи. Анткени 120 жазып берсеңиздер, бул акысыз керек. Бирок 1000 алышым абдан кыйын экен. А бизде бул жерде спикерлер бар, Кундуз айым, башка айымдар 100 000 000 подписчиктери бар экен. Ошондо алар бизге бүгүн келип өзүнүн тажрыйбасы менен бөлүшүп берет. Биз 1000 алышты канча аракет кыла алабыз, а 1000 алыш бул кандай кыйын аракет. Илинбокс.kg. Ким жазылса, ким активдүү катышса, бизде тристер бар. Мынакей, ким аягына чейин туруп берсе, Кыргызстанда жасалган шоколад. Бул болсо, ошо Саналит Инсан долбоорунда тренинг кылгандан кийин биздин ошо катышкан айымдар, мырзалар ушинтип жаңы продукциясын кантип маркетинг кылса болот деп жасаптыр. Дагы айтып кетейин дегенм, ким аягына чейин калса, сонун белектер болот. Биз бир лотерея кылабызбы же конкурс кылабызбы, дагы көрөбүз. Анан бул китеп болсо мен Малала деген айым, ким билет Малаланы, ким уктурат? Бул баардыгыбызга уктурага карабай, окуу жүргөнүнө карабай, ошол билимди өтө кыздардын билимиге өтө кызык. Утай да Малаланын медиасына бүтпөсөк ыйланып, анткени бул окууга жетем деп аябай аракет кылат экен, башка кыздарга да жардам берем деп аябай аракет кылат экен. Бирок ошол мамлекеттеги экстремисттер кыздар окубаш керек, кыздар үйдө отуруш керек деп муну бомба жарып өлтүргөнгө аракет кылат. Бирок бул выживает, анан ал дүйнөдө кыздардын укуктарын коргоп келген чемпион болуп эсептелет. Ошон үчүн бул китеп дагы призге болот, аягына чейин болуп белгиле. Ошондо эң аягында дагы биздин дагы бир долбоорубуз, бул деген мына туруктуулук дагы абдан керектүү мындай чоң маселе. Климат үчүн кантип жаңы технологияларды колдонобуз? Кечээ биз тренинг өткүздүк, ошол жерге келгендердин жарымынын көбү айымдар болду. Мен аябай кубандым. Бул технологияда, экологияда, физика менен алек болуп жүргөн изилдөөчүлөр көбүнчө бизде Кыргызстанда айымдар экен абдан. Анан ошондо бизде бул алыстан эки коногубуз келип атат, Маратка менен Ырманов. Булар болсо дүйнөдө физика жагынан эң белгилүү адистер, Италиядан келишти. Анан Кыргызстанга келип биз менен тажрыйбаны бөлүшүп, алыскы тоолук аймактарга акылдуу климатты өлчөгөн сенсорлорду коюп жүрөт.
анан бүгүн дагы алар барышат, бирок атайын ушу силер менен жолугабыз деп кичине тажрыйбасы бөлүшөбүз деп келип сүйлөп берейин деп атат. Ошо менен мен аяктагым келет сөзүмдү. Бизде эки слоганыбыз бар. Бир слоган кандай эле? Кыргызча. Окуган кыз ордун табат, анан экинчи слоган биз жаңы ойлоп чыктык, бул кызга 40 өнөр аздык кылат деп. Баардыгыңыздарга ээлик кылабыз. Малаланын китебин таанытып көрсөтүп атса ойлоп кеттим. Мен эки ай мурун Малалага кат жаздым. Себеби бул китепти окугандан кийин чын эле өзгөчө таасир элесиң. Анан Борбор Азиядагы кыздарды өзүңүз келе аласызбы, балким онлайн аркылуу чыктандырып бере аласызбы? Айтор, биздин ушул маалыматтык технология күнүнө карата биздин форумга келип бериңиз деп кат жазган, бирок бир айдан кийин жооп келди. Анын графигине байланыштуу онлайн да катыша албайм деген. Анан бул китепти жеңүүчүлөр окуйт, балким араңыздарда көп эле окуп жүрсө керек. Кыздардын күчтүүлүгүн, окууга биздин слоган айтып тургандай, окуган кыз эмне үчүн ордун табарын дагы да тереңирээк түшүнөсүздөр. Анан биздин миссияларды жакшы белгилеп кетти, талант кыздарды колдоо деп. Биз бүгүн бул жакка белек кыла турган шоколадтарды айымдан алдык атайын. Айымдын ишкердигин колдоо үчүн алдык. Китептерди мен атайын айым кыздын ишкер жасаган китеп дүкөндөн алдым атайын. Себеби булардын баардыгы биз айымдарды колдоо деп түшүнөбүз. Жана дагы алардын жашоодогу жасап жаткан иштерине өбөлгө түзүү, алга сүрүү жана дагы колдоо кубаттоо болуп эсептелет деп ойлойбуз. Анда мен сөздү кийинки биздин конокторго берейин, өзгөчө конокторубуз бар деп айтсам болот. Себеби интернет, кыргыз интернет коомунун чоң миссияларынын бирөөсү бул ошол Кыргызстандагы климаттын өзгөрүшүн көзөмөлдөө боюнча дагы биздин семинарлар, иш чаралар өтүп атат. Ага атайын Италиядан биздин коноктор келген. Эл аралык теоретикалык физика борборунун профессору Марко Зинаро жана Эрмана Пьетро Симони Италиядан келишкен. Аларды биз бул жака чакырып, эгер англисчеңиздерден кыйналсаңыздар, анда наушниктер кийип алсаңыздар болот. Алар сиздерге дагы кыздардын маалыматтык технологиядагы мүмкүнчүлүктөрү жана дагы эмне үчүн маанилүү экенин айтып беришет. Okay, thank you very much. Good morning. And thank you very much, Talent and Aziz, for the invitation to come here. We're lucky enough to be here this week when this event is taking place. So my name is Marco Zanaro. I come from the International Center for Theoretical Physics, which is a UNESCO organization. We're also part of the ITU, and we're happy members of ISOC, have been working on several projects on ISOC. I'm here just to say, you know, to wish you a good working day, and just to comment on what the Vice Minister and Talent just said about the importance of studying and the opportunities that are there. Just want to mention that ICTP carries out a lot of research in ICT and in telecommunications, and we have many opportunities for, you know, young researchers and students and research in general. So visit our website, ictp.it, and there is opportunities, scholarships, opportunities to visit and to work with us. So feel free to apply, and we'll be very happy to host you in Trieste, Italy. Thank you. Good morning, ladies and ladies. Actually, it's very pleasant for me to be here. As Alan says, I also work with Marco in the International Center for Theoretical Physics. And I just want to tell just a short story about a woman that was very influential in the development of wireless technology, and in particular in the access to internet. Everybody uses nowadays Wi-Fi to access the internet, but perhaps not everybody knows that the very early technology that is going to be applied later in Wi-Fi, it's called spread spectrum technology, was invented by a lady which was an actress called Heidi Lamarr, the nom de plume, the name of this actress, as a, she was actually an Austrian lady, and very young she participated in many pictures, and then she became an inventor and a scientist. So she's a good example for all of you that you can have a very important act in the development of wireless technology or any kind of technology you want to
devote your career to. And in fact, Heidi Lamarr work was not very well known because she applied and she got a patent for her invention of spread spectrum technology during the Second World War. And this meant that the patent was kept secret and never used because of the ongoing war. But later on, she was recognized, and she's a very good example for you to take into consideration. Thank you very much, and goodbye. Асана реттешу дорында қырғыз айымдарына мүмкіншіліктер қандай деген сұрауын азыр талқылайбыз. Менше қыздар адам даяр болып жазуға және оқуға қызықтар болып тұршат. Анда бұл жаққа біз спикерлерді шақырамыз. Мутакалим ұйымының жетекшісі Жамал Фылыппен қызы келіңіз. Балдардың құқығын қорғау лигасының жетекшісі Мартин Тұрбекова. Еларалық еңбек ұйымының өз бизнесінің башта жана өніктір глобалдық тренері программасының мастер тренері Айсулу Мейманканова. Еларалық электробайланыш сайызын санаптештіру жана гендер бойынша эксперті Асип Алтымышева. Маркетинг жарнама жана пиар әдісі Зина Қалбекқызы. Қырғызстан ұлттық электр тармағы массалық мағлұмат бөлімінің басшысы, Қырғызстанның энергетика тармағындағы аялдар ассоциациясының вице-президенті Эльзада Сарғышқайлы. Саламатсыздар ба? Барыңыздар, ұшыл біз бірінші панельдегі талқыны Еуразиядағы қыз келіндерге мүмкіншіліктер деген теманы талқыламыз. Бұл сіздер барлығыңыздар ағашқа есіп күні енеміз, сіздер ағашқа бағытта және тармақтан қыздардың өлімі үшін ұсанын қошып келедесіздер. Анықтан ұшыл теманы өзіңіздердің бағытыңыздар менен ашып келіңіздер. Ана бірінші сөз Мұтакалим оның жетекшісі Жамал Фылыппен. Саламатсыздар бұл, чоң рахмат ұйымдастырушыларға, ұшындай сонды платформа түзіп беріп отырғаныңыздарға. Албетте, қыздар үшін ұшындай мүмкіншіліктер өте маңызды. Мен өзгеше бір презентация дайындадым деп, бірақ қазір бірақ та жастар болып отырғандар, ондай бір басшылықтан үлкен, бір мотивационный, бір нәрсе айтып беріп келіп отырса, біз ұшу Мутакалим қорындағы түзеуізді 96 жылы ойланғанбызда, бірақ Орта Азияда шоу постсоветтік мемлекеттерде діни аялдар ұйымы жоқ болғандығы үшін бізге 3 жылға чейін діни аялдар ұйымы дисконтқа мүмкіншілік берген жоқ та. Ана бірақ біз бұл өте кейінде ұмытпай қалған жоқ боз. Біз бұнымен күрестік. Ана 3 жылдан кейін біз ұшындай мүмкіншілік алдық, ұшындай ұйым дисконтқа. Ана бұл ұйымды түзіп іште бастағанда, әлбетте әрбір бағыттар алдыға жылы бастады. Ақыртқы бір сол технология өңіп отқаннан кейін, ақыртқы бір 5-6 жыл бұрын аябай байқасаңыздар керек, сол соцсетьтердегі аябай жаза бастады да, өзгеше мұсылман аялдар интернетке шықпағалар, сөйлеуге білмей, үнімен ауырады, өзінің өрдің бетіндегі көрінбесін деп дағы аялдарға, қыздарға басым өргізе бастады да. Ошондо биздин оюн мен өзүм баш болуп түз эфирлерге чыгалы дедик, анткени биз өзүбүз үлгү болуп чыгып берип, мына биз сүйлөп атабыз, мына бизде эч бир буга тыйым жок деп ошондой түз эфирлерди алып барып баштадык. Биринчи биз ошол лидер айымдарды келгиле чыккыла сүйлөгүлө десек 99% айтты жок болбойт, элимне дейм, мүфтият эмне дейм, үйлөрүбүз бизди урушат, биз чыкпай эле койсок деп анан ошондой болуп атканда биз эркек устаздар менен мен чыга баштадым. Анан билесиңер да инстаграмда түз эфирлерге чыкканда үстүндө бирөө турат, ким суроо берип атканда астында. Анан көпчүлүк ошо менин сүрөтүмдү көргөндөн кийин ии жаман жерге чыгып атат, астында муфтий турат, астында зам муфтий менен сүйлөшүп атат деген акырындан ошондой стереотиптер сына баштады. Анан кийин акырындап ошо лидер устаз алардагы чыгып азыркы учурда ошол соцсетьте активдүү болуп атат да. Анан биз ошол 40дан ашык ошол лидер устаз аларды, билимдүүлөрдү ошол ролик тарталы десек да, бул да бир көйгөй да жок, биз чыкпай эле койсок уят депчи. Анан азыркы учурда дагы акырындап чыгып атышат, биринин бирин көрүп
Бирок бул жерде дагы биз ошо соц тармактарда, интернеттерде өзүбүз айга активдүү болушубуз керек деген такай гом максат койгон. Ошол соц тармактарда жоопчан аялдардын мындай фейси, бети көбүрөөк болсун, алар көбүрөөк дин жөнүндө айтсын. Эмнеге аялдарга тиешелүү маселелерди эркектер айтыш керек? Аялдар биз өзүбүз деп айта алабыз. Биз деле билимдүүбүз деп анан азыркы учурда ошол жаш кыздарыбыз өздөрү ошондой соц тармактарда баары чараларды алып барып активдүү катышып атат да. Мына мененчи азыр ошол соц тармакта күнүгө 100 эфирлерди алып барам. Бул так менин волонтерлук ишим да. Бирок ошондо мага аябай жакканы азыр кыздар футбол ойнойт деп коюшат экен. Анан ошол кыздар 100 сомго үйдө отуруп эле кожойкелер 6-7 балдары бар, 5-6 балдары бар. Үйдө отуруп эле аялдар качан интернет активдүү дегендей эле кечинде отуруп сабактарын өтөт экен. Анан ошол рецепттерди ойлоп таптык дейт да. Анан рецепттерди түрлөр бөлдүк дейт. Кандай түрлөргө бөлдүңөр десем, үйүндө духовкасы жок, миксери жок аялдарга өзүнчө эмелерди бөлүп бердик дейт. Алар ошол жазат таап акча сатып атышат дейт. 100 эле сомго берип атабыз дейт. Бирок ошол акча деле мага жетишип атат дейт да. Бул деген ошол биз кыздарыбызды ошол соц тармактар менен иштешип алар акча тапканга үйрөтүшүбүз керек. Албетте кибир жагынан да карашыбыз керек, акчасын уурдан түйбөсүн, туура кылсын, ошол жактан окутууларды кылышыбыз керек. Бирок азыркы учурда кыздардын өтө кызыгылатканы өзгөчө үйдө отуруп эле мен акча таба алам, мен окуй алам. Албетте баары эле программист болуш үчүн бир 5-10 жыл окуш керек. Ал үчүн ата энеси өздөрү акча таап окутуш керек. Бирок азыркы учурда ошол СММЧ болуп эле 1-2 айда кыздар аябай кызыгып окуп акча таап аткан кыздарыбыз жок эмес. Анын көпчүлүгү да азыр бизнестин баарын ошол электрондук форматка чыгарып атышат да. Дүйнө менен аралашып атышат. Тилден түйрүлгөнгө бир өзгөчө мүмкүнчүлүк. Багыт анан бир башка чөйрөдөгү бир рынокторго дагы өтө активдүү аралашып атышат да. Эми эле бул дагы болсо ошол стереотипти сындырып анан кыздарга айтып кетер элем, кыргыздын кыздары дайым күчтүү болгон. Орто Азияда мисалы үчүн биздин Курманжандагы энебиз болгон, өзүнүн элин сактап калган, андан кийин Роза Исакова биринчи президент болгон деген кыргызстан кыздары дайыма алдыда жүрүп ошол билим алып шыктанып, эмнеге бизде прокурор кыздарыбыз азыр жок эл болгон, эмнеге МВДнын министри кыз болбой, эмнеге спикерибиз аял болбой, эмнеге дагы келечекте президентибиз аял киши болбойт дегенбиз. Көп-көп суроолорду берип анан мен айтам элеби, жакында мисалы шайлоолор келеатат, биз 52% жакын аялдар дейбиз. Бирок жогорку кеңеште 19 депутатыбыз отурат да. Демек биз аялдарды шайлап, аларды көтөрүп, аларга бир мүмкүнчүлүк. Азыр Facebook, Instagramды карасаңыз, бул мисалы үчүн ушундай 50 киши катышып атат э. Facebookка чыгып прямой эфирлерге, Instagramга чыксаңыз 10-20 киши менен сен сүйлөшө аласың. Бул жерде эле эмес, азыр мисалы 100 эфирлерди Америкадан суроо беришет, Саудиядан берет, Россиядан, бүт жактан суроолорду берип атат да. Биз үйдө отуруп алып эле дүйнө менен сүйлөшүп атабыз да. Демек бул аябай зор мүмкүнчүлүк. Ошон үчүн мен кыздарды чыгып кетет эле, билим алгыла, өзүңөрдү өнүктүргүлө, эч качан мен кыла албайм дебиш керек да. Сенин улуңардан баардык нерсе келет. Ошон үчүн кыздар алдыга билим алгыла, биз ошол саналиптикти кыргызстандыктар күчтүү болуп алдыга чыгышыбыз керек. Азыр болсо балдардын укук коргоо лигасынын жетекчиси Назгүл Турбекова сөз берди. Назгүл айым балдар менен көп иштешип жүрөт, ошондой болсо грант айымдар менен иштешип атат. Ушул багыттагы айымдарды шыктандыруу тууралуу айтып берсеңиз. Менин атым Назгүл Турбекова, балдардын укук коргоочунун лигасынын директору. Негизи мен Кыргызстанда ушул балдардын укугун коргоо боюнча жаатында 30 жылга жакын иштеп келеатам. Жыл сайын 4000 жакын балдарга, ичинде өспүрүм кыз балдарга жардам беребиз. Андан тышкары ушу өспүрүм кыздарды, аларды атайын, алар ийгиликтүү кыз жана илим кыз деген долбоорлорго тартабыз. Бизде ушу өспүрүм кыздарды кадимкидей бизнесмен болуп кетсин деп ошого дагы түрдүү окуулар өткөзөбүз. Негизи биздин фондубуз жыл сайын өзүнчө максат коебуз.
әрбір қыз бала қарата, қолымсыздық жұры түзіп бірден, ағы қандай шарттар түсі олып, ағы қандай еденлер тапсалатып, ұшалы қалымды ешкіп шығағыз. Емі бүгінгі антифорумның мақсаттарын айта кетсек, мәтілетілем, өзім ұқыт қорғаншы болған үшін, негізі ұшу IT, саналиттік қызматтар бөлем жана IT, IT ресурстарымен құрылдығы, бұл деген жүрмелі бір мәселе емес, бұл әрбір адамның құқы. Бұл құқты бүгінгі күн елдерде ішке ашылмасақ, анда Қырғызстандағы 13 заманда аялдар, қызбалдар артта қалып қалушы мүмкін. Өзімір байқағанда әйел, өзгөзім өкімірдің ортасында экономикалық ахуалды қарасаңыз, бұл өкімір алтыға деп қалған экономикалық бағыт жағынан Қырғызстан болса, біз арттамыз да. Башқа тақырыпты жасаған өкімірді байқаса, қазірде тақырлы өспірімізді ондай білім алмай арттап қашқанды. Егер біз чоңы атпен өспірім қыз, атпен жаяза, алтыға жүргізілмесек, сөз түрінде ұшу саналиттік мақтарын ішке ашылғанға ұшу ұшақ түзіп әшкенетпіз. Себеп, бұл құрып, жаңағы білім алғанда, қанықтығы суға құрыс бар, су үшкенге тұралы, таза су үшкенге таза ламын қолдың біз құрыс бар. Үшін дөле, IT бүгінгі бүні, IT бұлақтар, IT ресурстар бүгінгі бүні ұқықты бізіп келеді. Бұрын бұны жүрде IT өрбек дегенізді, бұл бұл үшін бұрыш келеді. Қандай бөлімінің? Егерде бізде Қырғызстанда ұшын құрыпты ешті ашылы үшін қаржы бол мәселесі шешілсе, бюджет бюджетінен деген ақша аз бөлінсе, анда сіздердің құрылымардағы ұшу IT бұлақтарымен IT ресурстарын қолдану құрылымардың ешті ашылып әйтті. Бұл өзін-өзінің ашылып қалмайды. Ұшын үшін өзінің ұшын жашқан қарауыстан үкіметкөлі қайғышмандығы Құрылы ұшу мектептен баштап еле қыз балдарды оқушыларды оқытқанға қадымкеде IT тармақтан оқытқанға алар IT ресурстарын қолдану бұл бөлшіндіп ұшындай қадымкеде қаржысы аш келетті. Бұдан шығары ұшу бүгінгі байқағандай IT тармақта бизнес дорбалы райбай бұл ұшу жерге ұмытын үш керек. Бұл жақтындағы қаражат керек, бұл қаражат керек. Ұшу жақтандағы, егер біздерін арамарда ұшу жақтан іштен деген, ұшу құтты ешкі ашыға деген қызыққан қызар бар болса, бізге қарғысамызды бұл, біз бірге біздерді ұмытыңыз. Қандып, өзімен ұқуынларды, бұнда алдыға жылдыру. Өзімен қолдығы, өзімен қолдығы, қарымкеде үмір шашылғанды башқа бұл Қырғызстанды өспірім қызарға ұшу елшіктеріктен жәйттіңі деген тасыр дейсіңді ұшу ұшу қарамын. Рахмат. Біреу еркіндік деген бұл маңызы емен. Біз еркіндікті мені түшінеміз.
ақшасы жоқ, өз қарамын болып беріш. Анын жалқоңық деген бұл жақшы ма, жаман ба? Жаман. Ройыншысы жаман. Бірақ жақшы жаны бар, енді қандай жақшы? Мысалы, әсалқы деп тұрса, үйді өзімі, әсалқы да мүмкіншілік берішін керекті. Аны жалқоңық деп қарабай, бұл деген мен үшін жақшы деп, мен ұшымын үшін. Сіз өз оқшау шағын әпкеміз негізе. Мен де оқшау өйтөгі байқы өзіндің жаш емелеріне, жәндерді өзбеш көрді. Айтамда, жалқы болма деп бір өтті бізді че. Анын еңгекке, еңгекті сүйін деген ұшындай бір біздің байқы сен қалған өзілер барды. Ола бұл жақшы бұл, жалқы оқында жақшылар бар. Жалқы адамдар білесіздерге олар күлді болшын, демократиялы болшын. Қандай тапшыма берсеңіз, ең қандай тапшыма берсеңіз, ал жалқы да, оңай жолын тапқанда әркет қылады да. Анын батырақ бүткөнін әркет қылады, анын қайрай жасап айтып оған, сөйі дегендерде баттар бүттіріп, қысапатту жасап, анын кейін есалысы келеді да. Ошын, ошын үшін барлық нәрсен ұнағаныңызда тескерісін қарап көріңіз, сөйі біз мен үшіндай іштейткен, бір бөлі болса, ошын жоғын іздесек, жәнші жоғын іздесек, ұжы бар өзілерді қарай көріңіз да, бұл ғандай чешті бұл ұшын болады үшін. Ошын үшін, как бұл, башқа түшінен тұралбайыз. Бірақ әрбіріңіз өзгөлшіңіз, әрбіріңіз башқачаңыз, бұрынның чешкен жоғын сізге тұра келмейді. Ошын, анын сөз азырақ ақырында кеткен деген, екіш есал кеттіп кеткен деген. Өзімді табап өткен қыздардың аяқтарынан көп іштейіз. Анын мен өзімдің бір дағдайымен бар, түшінігім бар. Біз деген Четелдейік жолғысында Қырғызстандағы игілікті болған адамдарды олар ұш керек, біз қараш керек, біз алардың. Бірақ алардың жолы башқа. Біздің арамыздары, елбіріңізді, достарымызды арасында, коллегаларымызды арасында ле. Айлай, қызықты адамдар бар да. Анын мен ұшында бір тізмен бар. Бір тізмен бар, ал тізмен. Мен үшін, мен білейм ұшын адамдар қайсы малында құтай келмейш. Анын қаншан көрсім ұшыл идеяларменен, бүтемелерменен жүргенде, ұшында бір спесерім бар. Анын сұқтары қыздар бойынша алғанда, үйінгі форумға байланышты. Менің бір орысшам мой герой деп қойыпқа, ұшында ай сайын жолғысындай. Мезгіл сайын өткен сайын, ұшында бір геройлар бұларда мен. Азық бүгінде ақтық мысал, біз Арис ұлымен ұшамын. Оқы программасын, бизнес бойынша оқы программасын дәрдіғамыз. Оқы программасын алқанында біздің тапшырдарды тапшырдамыз. Анимациялық, обучающий фильмдерді дәрдіғамыз. Анын ішінде біз семьяны алғамыз. Семьяда Атенесе, анын кейін қызы бар. Анын 13 жасқа қыз бар, баласы бар. Ошасы мен жөнімдер. Әлер үшін бизнес жөнімдердің сөйлешіптері қыздың азучка қылған, кішінеке қыздың аты Ақылай. Ал қызды әмін бес ойлы болмыз, бұл ұшыл 13 жастағы қызды. Атасы мен сөйлешіп алу, мен форумға шықтым өлім. Сөйлі деген әлевай біздің видеоның, әнінен соның фильмді ұшыл қысыр әмінде жасына қарғын қойды. Ал біз 6 миллион мұртек мұнда, марташ керек шықты. Берді ше, бір ұқ сөйлі өмірді, бірам үніменен өлі барын әлепетті. Анан ұшыл қызды қонақ қатары, өзгі чоқ қонақ қатарын шықырсам, ал бұқтянка болып кері алдай қалдым. Бір ұқ қалқыз үшін ұшыл кітеп бөлемін бар үлі, ұшыл білекті берім. Анан ал қызымда жатым жүрдім. Атасы мен сөйлесем, ал деген әлме екен. 8 жаста дейін. 8 жаста қыз, өнде отырып, атасының қолдасын өлі, ақшатта отырды. Аны болсы сөзді, маркетинг жағы мәжінат пиар әдісі Зина қалды қызына береді. Зина азық құтырды заманбап кесіптің мейсін, заманбап қыздарды өстің бақынан жетіп көрі жасқармайсыларым. Мен әйтім Зина, мен маркетолық пиар және әсіні мәдісі ол кіштейм. Бүгінгі соны мәрі менен сіздерді барыңыздарды құттықтан келіп жатады. Әркені менің жолым ұшыл IT-ге және креативді кесіптерге бұл ұшыл
Мен мектеп окуучусу болуп жүргөн кезде дарында окуган, Нарын шаарында ошол мезгилде технология доорунун кыздары деген бир долбоорго катышкан. Ал учурда кыздар мындай биз деген даже компьютерди менюскомду билчү эмеспиз да, компьютерди жана вордтон бир сөз өчүп калса жаман болуп муну кантип муну дагы жазып чыгам деп ушундай мезгилде биз окуганбыз. Мен мектепти бүткөндөн бери быйыл 11 жыл болуптур. Ошол долбоор менин жашоомду өзгөрттү десем болот да. Балким бул иш чарадагы келишимдериңиздердин жашооңуздарды өзгөртөт да. Ошон үчүн азыркы мезгилде мен ошол 7 жылдан бери маркетолог болуп иштейм. Маркетолог деген профессия жөнүндө ким укта эле? Колуңуздарды көтөрүп коесуздарбы? Жакшы. Көп адамдар билет экен, бирок билбеген адамдар бар экен. Ошол бүгүн маркетинг боюнча силерге кененирээк айтып берейин. Негизи мен кандай маркетолог болуп калдым, ошону айтып бергим келет да. Мектепте окуп жүргөндө эле мен тексттерди жакшы жазчумун. Олимпиадаларга катышып, анан келечекте журналист, жазуучу болсом деп кыялданчумун да. Бирок ошол мезгилде мен пиар, маркетинг деген кесиптер бар экенин билчү эмесмин. Анан радиодо иштеп калдым, ар кандай дагы эл аралык урундарда компанияларда иштеп жүрүп, анан ошол компанияларда мен иштеп жүргөндө текстти жакшы жазганымды билип, сен ушул пиар жакка иштесең деген мындай сунуш келген болчу да. Ошол мезгилден бери мен пиар жана маркетингге келип калдым десем болот. Буга чейин Додо Пицца, Change Fitness жана USAID'тин ар кандай долбоорлорунда иштеп келген. Мындай кээде ойлойм да, жөн жерден эле ушул маркетолог болуп калдым депчи. Бирок буга дагы көп деген себептер болгон да. Анан болсо негизи маркетингде көптөгөн 20 ашуун профессия кирет экен да ошол жерге. Бул менин билишим боюнча эле. Анан ошол кесиптер боюнча айтып берейиндерим менен, бул келечектеги кесиптер эмес, азыркы учурдагы кесиптер да. Ошол силер азыр ошол профессияларды өзүңөргө тандап, силерге жакканын өзүңөрдүн мындай күчтүү жактарыңарды пайдаланып, ошол кесиптердин ээси болуп калсаңар болот. Биринчиси болсо бул иш чара менеджери деп жазып чыктым. Иш чара деген мына биз бүгүн биз иш чарада отурабыз, туурабы? Ушул иш чаранын уюштуруучулары бар да. Ал уюштуруучулар дагы бир эле адам эмес, негизи көп адамдар болот. Эгерде силерге бир нерсени уюштурган жакса, маркетингдеги ошол уюштуруучу болуп калсаңар болот. Уюштуруучулардын маянасы, айлыгы жакшы болот да. 20 000, 30 000 эгерде силер жаңы баштап атсаңар. Жана ошондой эле продюсер съемок деген бар, же болбосо фотограф, видеограф. Мына бүгүн бизди фотограф, видеографтар тартып жатат, туурабы? Бул дагы өзүнчө сонун кесип да. Силерге мисалы сүрөткө тарткан жакса, видеого тарткан жакса, ошол кесиптерди алып кетсеңер болот. Сценарист, копирайтер деген бар. Копирайтер бул рекламалык тексттерди жазуу. Азыр ChatGPT деген чыкты го, ошол жер ошол iOS сонун жазат да тексттердичи. Бирок баары деле адам жаза тургандай кылып жазбайт да. Ошон үчүн силерге мен сыяктуу текст жазган жакса, силер копирайтер болуп кетсеңер болот. Копирайтерлер бир текстти жазууга 1000 сомдон көп акча алышат да. Ошондой эле SMM деген профессия бар, туурабы? Буга чейин дагы эжебиз айтып кетти. SMM азыр аябай бум болуп мындай өнүгүп атат десем болот да. Мен дагы SMMди өзүм 3 жылдан бери үйрөтүп келем. 1000ден ашуун студенттерге үйрөткөм. Азыр деле үйрөтүп жатам. Ошол долбоорлорго дагы силерди чакырам, анан айтып берем да. Кантип ал жерге жазылсаңар болот, бекер дагы курстар бар, ошолорду өтсөңөр болот. Ошол эле SMMде мисалы 6 жыл мурун бул Кыргызстанга жаңы келгенде бир эле адам болчу да, тексттерди жазчу, видеолорду жазачу, сүрөттөрдү киргизчү, рекламаны запуск кылчу. Азыр болсо ошол SMM деле көптөгөн тармактар ачылып кеткен. Биринчиси бул өзү контент мейкер деп коет. Контент мейкер бул ошол контентти жазап чыгат да. Баракчада кандай посттор болуш керек, кандай публикациялар болуш керек, ал публикацияларда эмне жөнүндө болуш керек, ошонун баарын контент мейкер жазат да. Бул өзгөчө кесип. Контент мейкердин айлыгы
20 мыңден ашын болады да, егер сіздерге дағы сіздер креативті болсын, идеяларыңыз көп болса, ол жерге мобайлсың, соны болмақ десеңдер, анда сіздер контент-мейкер болсыңар болады. СММ-дегі дағы башқа тармақ бұл таргетолог. Таргет деген ошол социалдық барақшаларды алдыға жылдыш керек та, өзімен өзіле ал продвижение болып кете бермейді да, егер де контенті ең мықты болса. Ошол үчүн бул платная рекламаны запуск кылган бул таргетологдор. Алар дагы өзүнчө кесип да, үйдө отуруп эле силер запуск кылып акча тапсаңар болот. Таргетолог бир долбоорду алып барууга минимум бул эң аз дегенде 10,000 сом алат да. Мен мисалы маркетинг тармакта иштеген үчүн көп досторум ошол таргетолог, фотографтар болуп иштейт да, бири бирибиз менен сүйлөшкөндө ошол билебиз да, динден айлыгы канча. Интернет-маркетолог деген бар. Бұл деген ошол интернеттегі Google-да реклама қылады, арғандай сайттарда реклама қылады. Интернет-маркетологтардың айлығы 30-40 мыңдан ашуы болады да. Егер де сіздерге мысалы цифралар жақса, аналитика жақса, ошол кесіпті арқалап кетсеңдер болады. Өзі SMM шеп, жаңа SMM-да да бір жаңа профессия пайда болды, бұл ұшын бұлтыр пайда болды десім болып, бұл директолог. Директорда жаңа қаттар келеді қо, ал деген директолог болып, өзінші кесіп болып кеткен да. Директор дегенде қаттарға жол беру. Мен мысалы электрмен білген компанияда іште, ал жерге бізге күнді 100-ден ашуын қаттар келеді да, SMM шығарын барына жазып жол беруге жетішпейді. Ошын үшін біз атай директолог алғанбыз, анын айлығы бір айда 5,000 сом. Үйді отырай, баласы менен директорге жол береді, ошығыдағы ақша табады. Анан кейін администратор сайта, сообщество, канала деген бар. Азыр телеграм каналдар көп тұрауы, сайттар көп. Ошол жерге дағы өзгөчө кесіп бұл администраторда алдағы отырат, публикацияларды киргізет, жоп берет, қарайды ошол, қандай өсіп атады, қандай контент киргізіш керек, ошого дағы ақша табады. Продукт услуг, ошол қызматтарды сату. Бұл да өзінше кесіп, егер де сілер адамдармен барлашқанды жақшы көрсіңір, сату өміндей өзіңірді жөндімдер болса, анда сілер ұшол продавет үшіліп болсыңыр болып. Инфопродюсер деген бар. Азыр көптігін эксперттер болып кетті бол, запускарын көрінтасынар тұрауы, обучениясын елдерге тартулай. Инфопродюсер ал ұшол қандай запуск қылып, ұшол эксперттің услугасын қантып елге жеткіріп, қантып сатамыз. Аннан кейінгілерім мен жөнелі атап кетейін. Уақыт болып қалды. Мобилограф, бұл телефонға съемка қылу. Мобилографтар азыр ай-ай ақша табады. Бір айда 3 проекті жүргізіп 100,000 сомға дейін ақша тапса болады. Графический дизайнер, фотограф, дизайнер с презентацией, ондай презентацияларды жасағандағы бұл өзінше кесіп та. Аны осы оңай әлі алып кетсеңдер болады да, негізі жанкені готовый шаблондар көп. Product менеджер, бұл IT тармағында бұл, проектный менеджер, UX/UI дизайнер, тестировщик, бұл уже IT-де. Анан кейін трафик менеджер деген бар, бұл сайттарды қантып алдыға жылдыру, және ошол сайтқа қантып трафик алып келу. Трафик деген бұл заявкаларда біздің әмелер. Біз мысалы заявкалар толтырамыз қой, өзісін адресті жазып, бізге қайрылғылай деп ше, жоғысы ошол сайттың посетителдердің санын көбейтті. Ұшындай көптігін кесіптер бар, әмі бұларды арқалап еді үшін сілер әмі қылсыңай болады. Әмі бірінші бұл сілер өзіңдердің жаршы өмірді привести в порядок, да? Өзіңдердің жаршы өмірді қолын арқалып, мен ұшын кесіптерді алып кетемді, өзіңдерді мақсат қойшынар керек. Әткені мақсат жоқ болса, бір орында әлі тұр. Мысалы, мен бұл жұмадан баштап, 7-де тұрам деп өзіме сөз беріп, 7-де тұрмадам да, бұға дағы мен өзімдің жашымды өзгөрттім десім болады. Әнкен 7-ден тұрыш үші, мен 11-де құташым керек. Ошығы жарашып, бүт іштерімді плантап жатамында азырша. Анан кейін сілер курстарды таушынар керек, жолысы наставниктерді. Курстарды қайықтан тауы бойынша да мен сілерге көптігін сылқаларды, сылқалармен бөліш алам. Егер де Инстаграмдан Зина Қабылбек деп маға жастыңар, мен ошол курстарды сілерге жөр аламда, алар бекер, геор курстарда сілерге жатағалса сертификат береді.
Ошон үчүн бардыгы даярда силерге азырча. Андан кийин Тантин Единомышленников, силердин өзүңөрдүн чөйрөңөрдө ошондой адамдар менен курчашыңар керек. Анткени ошол ошондой адамдар силерди алдыга жылдырат. Андан кийин развивать насмотренность. Насмотренность деген силер көп ошондой жакшы эмелерди көрүшүңөр керек да. Мисалдардычы. Анан эң негизгиси силер өзүңөрдүн күчтүү жагыңарды таанышыңар керек. Мисалы, СММ-шилер көп жатат экен, мен ошол жерге барам деп туруп, бирок бир жагынан силерге СММ жакпаса, анда бул профессияны алып кетүү силерге аябай кыйын болот да. Ошон үчүн мен жана айтып кеткен профессиялардын арасынан өзүңөргө эмне жагат, ошону таанышыңар керек. Жана мен азыр айта кетчү нерсе, бул эгерде мисалы СММ-ди үйрөнүп кетем десеңер, YouTube-да IT чырак деген долбоор бар. Мен ошол жерде миңден ашуун кыздарды үйрөткөнбүз СММ-гечи. Ошону алып кетсеңер болот. Жана ошол жерде Google-дын Geekbrains, Netology, Intera, Coursera деген көптөгөн бекер курстар бар. Ошолор менен дагы силер менен бөлүшөм. Жана ошондой эле ишемби күнү мен маркетологмун, реклама кыла кетейин. Ишемби күнү Ауцада Create for деген масштабный форум креативной индустрии болот. Катышсаңар болот. Бекер 500-гө жакын адамдар барат да, ошол жерде дагы ушул профессиялар боюнча кенен маалымат алсаңар болот. Рахмат. Байланыш маанилүү деп. Андыктан мен бүгүнкү форумдун катышуучуларын айымдарды чакырат элем. Бир бириңиздер менен таанышыңыздар. Эсин спикерлер менен түштөгөндө кайсы спикерсизге көбүрөөк маалымат алгыңыз келсе сурооңуз болсо жакын отурсаңыз болот. Биз столдорду ошого жараша жайгаштырабыз. Андыктан чечип алдыңыздар деп ойлойм. Азыр мен Зина, Айсулуу, Жамал сиздердин жака айлен негизине даярдым. Кыскача бир 5 слайды бар болчу, ошону көрсөтпөдөгө чакырам. Сиздерге чоң рахмат. Саламатсыздарбы? Кечеде бул жерде отурган 24 айылдар мүмкүнүн спикерлери жана ошондой эле сиңдер деп айтсам болот. Анткени бул жерде ушу өспүрүм кыздар, мен өзүмдүн кызымда окшогон жаштагы кыздар отурат эле. Анан биринчи кезекте мен сөз башында бүгүнкү форумдун уюштуруучуларына чоң ыраазычылык билдирип кетет элем. Анткени абдан актуалдуу, абдан керектүү биздин колдо теманы которуп жатасыздар. Бүгүнкү күндө бул абдан маанилүү. Кыргызда сөз бар эмеспи, алан өнүксө, туурап айтканда аял өнүксө алан өнөгөн. Мен Кыргызстандын улуттук электр тармагы ачык акционердик коомунда ошо борун башчысы болуп 10 жылдан бери эмгектенем. Андан тышкары ошо Кыргызстандык энергетика тармактагы ассоциациясынын вице президенти болом. Кантип бул тармакка келип калдым? Биринчи кезекте мен ошо катышуучуларга суроо берет элем да. Сиз бул жерде отургандардын кыздар ойлонуптурбу беле? Мен энергетика тармакка барып иштесем же болбосо энергетика факультетине тапшырсам келечекте мен электрик, энергетик болом деп ойлонуңар беле? Шотонар көтөрсө ким ойлону эле? 2-3 үч эле кыз ойлонуп көрүңүзбү? Чындап айтканда, эгер слайдды көрсөтүп койсоңуздар, чындап айтканда бул тармак эркектердин тармагы деп айтсак болот да. Ушу 90% бизди эркек адам балдар азиздер эмгектенет да, анын 10% айымдар алар ойлойт экен кыздар. Бул абдан татаал кесип, мен сомого чыгып иштей албайм, станцияларга барып жабдыктарды түшүнбөйм депчи. Эмгеген эле, анткени бизде стереотип бар э, эркектердин кесиби, кыздардын кесиби. Бирок бүгүнкү күндө технологиялар өнүгүп атат, цифровизация, автоматизация болуп атат. Анан биз бүгүнкү күндө ушу коррупциондорду, станцияларды онлайн деп башкарып койсок болот. Компьютерде отуруп эле ушу жабдыктарды биз тейлей алсак болот деп айтсам болот да. Биздин чоң компания Кыргызстандын улуттук электр тармагы, бул жерде мына сет мүнүп турат, чөнтөк телефонубуз мүнүп турат э, ушул ишти жасаган биздин азиздер. Бүтүн ар бир үйгө, ар бир мекемеге сетти жеткиребиз. Андан тышкары ушу биз 3 жылдан бери чоң инди компания биздин
компанияға қыздар көріп келіп іштесін. Энергетика факультетіне көріп қыздар білім алып, жаңы қадырларды тұртты бойынша чоң-чоң дөңгерлерге қатышып, чоң өңіліктерге жеттіптесін болды. Жәді бөп тұрасында, STEM кесігінің қолды өзді, жақын дәлі біз үші жайында экскурсия қыламыз, сіздер ұшығын өз көрі қыздар үшін. Генкенен слайдым, және айтып кеттім, жәді үшін. Мен тартқан сұрыт, толы біздің әдістер жаттықтарды ұлғаншы. Ең негізге біздің мақсатымыз электроэнергияны тұшымыз, электроэнергияны бөліштіріңіз, және электроэнергияны айтымында барысын баштарамыз. Мен айтып кеттім, үшін 3 жылдан бері екенің найымдары, үшін маңшоғын айымдар, энергетика факультеттен бүткен аялдар, бүгінгінде үшін өздері іште үмірікке жетіп, біз ойламамызда қыздарды тарталы деп, чоң-чоң үшін өмісет, және өз отымайған демілгесе ең аралық болған соңының STEM болғарына қатышты. Ал жерде біз 10 аял 3 жылда 100 қызды қампи алды. Сізде ұшаған қыздарға біз ұшаған ментор болдық, мұғалім болдық, ұстатшы болдық. Біздің пастанцияларға, линияларға, жаңшон бөлге, дүйін слайдыңды бәрт көсіңізді, агенттілерге экскурсияларды жазадықты. Анан қыздар келіп қошылы, 20-30 қыздарды шықырамыз экскурсия өзісінің программын іштеп тұрбанын. Мен ұшаған сіздерге сұрау бермедім бір. Дүн келешекте энергетика болысы керек дейді, үшінде бір жәйті қызғалын өтөршіде, анын үші экскурсиясыны жазап программасы аяқтанан мен дүн, қыздардың өзі жанып, бағы бұшы күні артында энергетенің өз көзімені бөргімдіңді, әгерді 30 қыз шығырсап, ұшыл 28 қызы мен келешекте энергетик мүшіне болуымен жоқ бешіше. Шына еліктерге жетіп, қыздарға бұлым берді, қыздарға мағымат берді. Анан, мен айтылам, біз қыздармен ештірек, қыздардың чөйрісімен ештірек. Нечу стереотип болып қалған, энергетик әркеттерін кесіп. Аркезген аттанар айтып, қызым сен энергетик болмасын, чөйрі, үйбірді ұшынғы түшініп бар болғандықтан, біз мені аттанымен ештіректер. Анан, бір маңда, апаларымаға чалып қалшыды да, Эзада, мен қызым ұшу энергетика факультетінің колледжіне тапшырды. Саған рахмат, саған ішен тұра ұлтты бұл қайырға сәмейіне болу ұшықтыр, амен әттім. Аптан тұра күнішіне тапшырсынды, біз ұшу өндегістің ұзырын алғаштықтар, біз ұшу іштеген қыздардың өлімі ұшу энергетика факультетіне тапшырып, мүмкінді біздің келешекте қадырымыз болатырған болады. Мен айып кеттік үші, бұл жетті дағы жәрдік кеттік үші, дүни аялдар дейін дүні болуын түрінбарған таталы болуын. Және біздәрді 2 жыл болды, 2 жылдан бөлі үші, өзіңіздің энергетика тарманындағы аялдар ассоциациясын түзі алды. Аялдар өзіңіз чөлі болып, үші, ең негізгі миссия энергетика комплексінде іштеген аялдарын башын біріктіру. Қырғызстанның энергетика системасында гендердік тең салмақты принциптерін саптау үшін бір аянтша площадка түзі алдық. Ошан бөлді үшін білім беріні насатшылап көмілдерін өмін күнінде өміттіріп, жәді өмір жақтай сұрыптырмайды. Март айында біз президенттің резиденциясында MSI залында чоң ел аралық ішчар ойыштылық, үшінде форум ойыштылықты. Форумға Қылышы Орбор Азиядағы энергетика тармағында аялдар келішіп, өз тәжірибесі менен білімменен бөлішіп, бағыттағы бірлікте біз біліксе, біздің күшіміз шоғырақ болды, үшінде салымдарды жасай башылды. Аялдар менен өзімді оқыдан қыз орын талатты, бүгінгі күнтің мүштірушылардың өзімінен тұп келеттікенді. Ақырында біраз сұқанғын ұқсат берсе дағы 2 минутты айта кетейін. Мен бұл жерде тұрғандарын байқап отықтым, байзалғы шәнен ойлан отықтымды. Бұл қыздар қарап, аялай құрт-құрт бұғаттықтардан мүмкін ойлан отық болшыма керекті. Мен әмен болып отық қалдым. Мен келешекте кем болшым керек. Анан бізді аялдарға түшініп қарда қыздарда, қырғыздарда дағы
ишин, биринчи кезекте үйлөрдү куруш керек туура, баланы куруш керек. Бул биринчи максат деп ойлосуздар да. А окууну экинчи орунга коесуздар да. Эгерде мен убактым болсо, мен аны окуп, мен аны үйүн алам, анан мен кандайдыр бир ийгиликке жетем деп туура эмес түшүнүп, анткени аял ишин баарын тең ала кетсе болот. Мен мисалы үчүн үйлөм бар, жолдошум бар, балдарым бар, бирок ошол эле учурда менин үч жогорку билимим бар. То есть үйлөрүнө окуса болот, билимди да алса болот, карьераны да түзсө болот. Эч качан билимди экинчи, үчүнчү жана орусча айтканда второстепенный эмесине кое болуш керек. Ал сиздерде тең болуш керек. Ошондой гана сиз чоң ийгиликтерге жете аласыздар. Катышуучулары, анда биз бүгүнкү иш чараны уюштурууга көмөктөшкөн ушул 2011 жылы ушул идеяны көтөрүп бүтүндөй дүйнөгө кыздарды маалыматтык технологиядагы орун жоголатыш керек деген идея менен чыккан эл аралык электр байланыш союзу жөнүндө жардам бере сөз болуп атат. Анын Кырмыш аймактык боюнча жетекчиси Наталья Мочурова сүйлөп берди. Эми болсо бизге ошол ушул чоң уюмда иштеген кыргыз кызына сөз беребиз. Надеюсь, всем будет комфортно, если я буду говорить на русском. Да? Все попало? Хорошо. Хотелось бы сначала сказать о себе немножечко. Меня зовут Ася Павловна, я работаю в Международном союзе электросвязи. Я работаю экспертом по цифровым гендерным вопросам. Помимо этого, я сейчас учусь на магистратуре. Я учусь в Брюссельском университете в Бельгии. У меня небогатые родители, и я поступила на стипендию. Стипендия называется Erasmus Mundus. Она доступна для девушек из развивающихся стран, то есть стипендия покрывает все, и проживание, и питание, поэтому если у кого-то если кому-то интересно, то, пожалуйста, подходите. И на магистратуре я изучаю именно цифровые навыки и гендер. И свою дипломную работу я тоже пишу именно о цифровом гендерном развитии в Кыргызстане. То есть почему у нас в Кыргызстане, допустим, меньше девушек в технологиях, с чем это связано, да? Связано это ли с тем, что у нас из-за образования, из-за культуры, или из-за менталитета. Так. Для начала хотелось бы поделиться цифрами. Нам необходимо 135,5 лет для того, чтобы потребуется для преодоления цифрового гендерного разрыва. То есть для того, чтобы мужчины и женщины одинаково пользовались интернетом, для того, чтобы цифровые навыки были одинаковыми. На самом деле это очень большая цифра. Это цифра согласно Всемирному экономическому форуму, который проходит в Женеве, в Швейцарии. И есть два вида цифрового гендерного разрыва. Первое – это когда у людей нет доступа в интернет. То есть это страны развивающиеся, такие как Кыргызстан, страны Африки, страны Латинской Америки. И второе – это цифровой гендерный разрыв в плане цифровых навыков. Это когда у человека есть доступ к интернету, но он не знает, как пользоваться. То есть он не знает, как копировать, он не знает, как подключить принтер, он не знает, как отправить имейл, например. Это наш главный шеф, ее зовут Дорин Богден-Мартин, она находится в Женеве. Она попросила вам передать то, что мы работаем над тем, чтобы во всем мире и у каждой девушки был доступ к интернету, и помимо доступа к интернету, чтобы у нее, чтобы она обладала достаточными цифровыми навыками. Ну, я уже немножко поняла то, что формат здесь немножечко неформальный, поэтому, наверное, часть немножечко пропущу. В целом, Международный союз электросвязи, если коротко, это специальное подразделение ООН. Кто знает, что такое ООН? Все, да? Отлично. Мы, получается, работаем именно над тем, чтобы был доступный интернет, над тем, чтобы цифровые навыки, мы продвигаем цифровые навыки среди молодежи и, в частности, среди девушек. Это цифровой гендер, это карта цифрового гендерного разрыва. То есть во всем мире в целом мужчины пользуются интернетом больше, чем женщины. То есть во всем мире 62% мужчин пользуются интернетом, а женщин
чуть меньше. У нас в Кыргызстане, если вы посмотрите, в нашем центральноазиатском регионе, у нас мы отмечены желтым цветом. Желтый цвет — это означает то, что у нас в целом примерно и у мужчин, и у женщин одинаковый доступ к интернету. Красным и розовым цветом отмечены страны, в которых участие женщин очень маленькое. То есть в основном преобладают мужчины. Статистика по Кыргызстану. В Кыргызстане только 30% молодых женщин в возрасте от 15 до 24 лет обладают цифровыми навыками. Было проведено исследование, и отслеживали, то есть определенные параметры. Это может ли девушка отправить имейл, может ли девушка сделать презентацию и так далее. Вот. Ну, 30% это на самом деле не так уж и много. И вот хотелось бы поделиться с вами исследованиями, то есть в рамках своей дипломной работы я вообще в целом изучаю, как вообще во всем остальном мире, да, то есть как в Африке, в Латинской Америке, как вообще, почему девушек мало в технологическом секторе. И вот было проведено большое исследование в Африке, и выяснили то, что в Африке, в Южной Африке, если даже у молодых ребят есть интернет, то мальчики больше работают над тем, чтобы создавать контент, а девушки потреблять. И есть такой феномен, он на английском называется «press for the time», это на русском значит «сдавленный под временем». То, что во всех развивающихся странах у девушек больше обязанностей по дому. То есть, а девушек да, больше ожидают то, что она пришла со школы, она должна прибраться, приготовить, присмотреть за младшими. Да? То есть в итоге то время, которое она могла бы потратить на обучение или побыть в интернете и изучить что-то для себя, оно как бы теряется. И когда уже она закончилось все свои домашние дела, уже она устала. И хотелось бы сказать то, что это цифровой гендерный разрыв, это не только в развивающихся странах. То есть и в развитых странах, в Европе, в Америке тоже это происходит. Почему? Есть такое сообщество женщин-инженеров, они находятся в Америке, они делают исследования именно по девушкам-инженерам в Европе и в Америке. И они говорят, да, в Европе и в Америке девушек учатся больше в секторе ИКТ. Да, девушек больше поощряют родители, да, то есть они говорят, если ты девочка, если ты девочка, ты можешь быть космонавтом, инженером, президентом, да, то есть они как бы никак не ограничивают. Но на Западе немножечко другая проблема в том, что девушка-айтишница, она работает в секторе IT, но при этом весь коллектив мужской, да, то есть все мужчины. И, допустим, девушка, она не может после работы задерживаться, она, конечно, может, но у нее есть дети, у нее есть обязательства, то есть она не может работать до 9 вечера. И парни, которые работают, они в основном говорят на такие мускулинные темы, там, про футбол, да, что-то такое, то, что девушке неинтересно. И как бы, да, это, конечно, не прямо влияет, это влияет косвенно, но это все приводит к тому, что девушек как бы вытесняют из этого сектора, то есть, как бы, sorry, да, это только для мальчиков, да. Вот. И хотелось бы сказать то, что мы делаем в МСЭ для того, чтобы развить цифровые навыки. У нас есть большой совместный проект с Equals, Global Partnership. Здесь вы можете найти цифровые курсы по цифровым навыкам. Вы можете пройти эти семинары, онлайн-обучение, получить сертификаты. Вот. И помимо этого, ежегодная международная инициатива «День девушки в ИКТ» — это сегодняшний день, где мы сегодня сами все собрались. На самом деле это очень большой день, потому что с 2011 года больше 600 тысяч девочек во всем мире приняли участие в этом дне. Было проведено более 12 тысяч мероприятий. И этот день сегодняшний отмечается в почти 200 странах, то есть практически во всем мире. Но почему об этом важно говорить? Потому что на самом деле мы должны продвигать. И вот даже девушки-айтишницы, они говорят, что, недостаточно быть просто работать инженером, да? Недостаточно, но при этом нужно говорить недостаточно просто работать в этой сфере, нужно продвигать равенство гендерное, говорить то, что да, моя работа важнее, так же, как и работа моего мужа. То есть необходимо стоять на своих правах, на всех, и вообще это не означает, что девушка только должна заниматься домашним хозяйством, да, конечно, она должна, но девушка также должна развиваться, девушка должна верить в себя, девушка должна расправить свои крылышки и взлететь. Здесь мы подготовили рекомендации для правительства, я думаю, это немножечко не актуально, мы их отправим таланту.
И хотелось бы в конце сказать то, что я сейчас живу в Бельгии, учусь на магистратуре, но, вы знаете, мне тоже было... Я получала отказы 6 лет. Я подавала 6 лет на магистратуру, я 5 лет подавала, и каждый раз я не проходила, и каждый раз я думала, так, ну все, я вообще никто, я никогда не смогу чему-то научиться. И программа, на которую я прошла, всего было 15 стипендий. А людей, которые подавали, 600 человек со всего мира. И в итоге на 6-й раз я прошла, и сейчас я учусь с ребятами из Кубы, из Танзании, из Америки, из Финляндии. И знаете, всегда было страшно. Я всегда думала, господи, так у меня же такой хороший английский. Ой, а если я приеду, меня не поймут. И на самом деле в Брюсселе очень смешно. Я жила с девочками, с сокурсницами, и мы жили в одной квартире. Я с кубинкой, с танзанийкой и с филиппинкой. И это вообще очень классный опыт, то, что вообще ты смотришь на девушек из других стран. Элементарно, как они едят, да? То есть девушка из Филиппин, она ест все с рисом. Я ела все с хлебом, она ела все с рисом. Десерт с рисом, сладкий. Я говорю, как ты можешь десерт с рисом есть? Вот, поэтому я желаю каждой из вас расправить свои крылышки, поверить в себя. Если кому-то интересно узнать про эту магистратуру, про программу, я обязательно поделюсь, я помогу, помогу с мотивационным письмом. Если кому-то интересна работа в ООН, я тоже поделюсь на нетворкинговой сессии. Я вас всех очень рада сегодня видеть. Я очень соскучилась по Кыргызстану. Всех обнимаю. Қуаныштамын. Екінші сессияны маған шейініп алып барған кесіптестеріме разылық білдірем. Екінші сессияда біз технология айымдардың жашосын қандайша өзгертіп жатады деген темада боламыз. Аға біз Дилбара Мұратова, бал арышылық тармағында ішкер айым эксперт және ЕКБ брендінің негіздеушісі дегеніміз. Сапаргүл Абдинабиева. Санар Динсан долбоорунун медиа эксперти жана биздин кесиптешибиз. Төлөгөн Аматов, билим берүү жана илим министрине караштуу жаңы китеп мекемесинин директору. Санар Динсан долбоорунда ТК Society деген дагы долбоор бар. Ал долбоордун эксперти Апери Бозоева. Кыргызстанда эң чоң YouTube каналдын ЕСИ 2 миллионнан ашык катталуучусу бар. Бир канча баскычтардын ЕСИ Кундуз Казыбек кызы чакырабыз. Ошондой эле Алтынай Сариева Кыргыз космостук программасынын адиси. Алтынай. Алтынай кичине кечирип жатат, мен азыр анда кийинчерээк кошулуп болуш керек деп ойлойм. Урматтуу спикерлер, биз бүгүн технология айымдардын жашоосун кандайча өзгөртүп жатат деген теманы биринчи уруксат берсеңиздер, Кундуз Казыбек кызы сизден баштаган турабыз. Ошол көп балалуу энеси болуп, анан үйдө отуруп ушунчалык Кыргызстан боюнча чоң YouTube каналды ачкан баарыбыздын колунан, айымдардын колунан келет деген негизди көрсөтүп алдыңыз да. Анан эми мен ушул жерден суранат элем, тактикалык негизде айтып берсеңиз, кандай башташ керек? Мүмкүн бул жактан 140 катышуучулар, 140 катышуучулар ушул нерсени көрүп, сизден ушул нерсени баягы шыктанып, эртең менен баштап дагы кыргыз YouTube индустриясында көптөгөн каналдар ачылат деп ойлойсуз. Рахмат. Радио Барышев,
Продолжение следует...
үшін ұшыңыз келіпті. Мен ұшында кейін қана мен видеоларды тартып, жаңыз ұшы керек, анын бұл жерде маңа негізе көп сұрабек қалды. Сапатты ұшы керекті, анын біз техника ұшыңыз керекті, анын өмір ұлаңыз ең сәрті үші. Құрыңызда бағы берсемені баштаңыз. Құрыңызда қанет телефон болғызды. Мен ақыты таптағы камерасы арамызды این باشکوه باشکوه شوز گری باشکوه تو اولان اولان تاتوات پرند بون خواسته ولی با خودتو بون بونو گی من آخرنا سپت رو کرد باشته است این باشکوه با سپت منوی جوان خودیده من پنجش اولان خودیده من چند باشته ام کانال جانش ترم از آن نگزی با ایرج برچه جماس نه بدن آخرنا خودم بدن تاتوات жөнді дағы біз атайын подкаст жаздырғанбыз. Подкаст ошол құндызайым 15 минутыда толында айтып берген. Уландысын, мүмкін сізден бүгінгі сөзіңіз уландысы ошол подкастта болушы мүмкін. Құндыз Қазыбек қызы, Санар Бинсан деп жазсаңыздар ле, подкасттан шығады, ошоны улантып оқып аласыздар. Құндызайым, практикалық баяғы насаатыңызға разышылық білдіресіз. Кийинки спикерди тааныштырып гана сөз бергим келип жатат. Дилбара Муратова. Башында айткандай эле бал арычылык тармагында ишкер айым, эксперт. Караколдон бери бизге келди. ЭКБИ деген атайын. ЭКБИ деген атайын баягы эко продукциянын брендинин өнүктүрүп жатат. Дилбара айым, айтсаңыз, ошол санарип технология, ошол бизнесиңизди, өзүңүздүн жашооңузду кандай өзгөртүп жатат, ошол кайсыл мүмкүн тармактар, кайсы именно ошол мисалдар менен өзгөртүп жатат, ошол боюнча бөлүшүп берсеңиз. Рахмат. Чоң рахмат. Эмнечиден бүгүнкү форумда катышып жаткан кыздар кош келиптир. Сиздерге кандайдыр бир мотивация бере алабыз, сиздерге өзүңүздөрдү ошол турмушуңуздарды, жашооңуздарды өзгөртө алатурчу балким мүмкүнчүлүк же маанилүү бөлүм болушу мүмкүн. Мен өзім ошол ысык көл облусунун Карабаш өңүрүндө жашайм. Анан бал арычылык менен алектенем. Негизи бал арычылыкта деле болгон анан алты долбоордо дагы биз ошол стереотиптерди кандайдыр бир бузуш үчүн ошол долбоордо айымдарды бал жетишпикке үйрөткөнбүз. Анан мен өзүм негизи кесибим, эң биринчиги кесибим боюнча мен дин таануучумун. Башкача айтканда ошол баардык диндерди изилдеп анан ошолор жөнүндө изилдөөлөрдү да кылган учурларым болгон. Анан мен ошол университетти аяктагандан кийин уже 6 жыл болду. Анан ошол балдардын баканы дагы биз кандай технологияларды колдонобуз. Мисалы үчүн мен эң биринчиден технологияларды бул билим алууда колдоном. Анткени ушул карантин учурунда бир жерден баары жабык болгондон мен өзүм ошол Монтана университеті жана университет Флорида, Американ университеттеріндегі ошол онлайн баларышылык бойынша сабак алдым. Анан бул сабактарды мен азыр ошол Кыргызстандагы баларышыларды өнүктүрүү жана башка жаш мындарды, жаш ким баларышы болот деген кызыккан адамдарга бул өзүм курстарды өтүп жатам. Азыркы учурда ошолордун негизинде андан тышкары бизнес өнүктүрүүдө дагы бул биз ошол IT технологияларды колдонобуз. Мисалы үчүн бул иш чарага эмне себептен келгенин бул дагы ошол IT технологиялардын жардамы менен деп айтса болот. Анткени бул ошол санарип инсан проектисине долбоордогу Каракол шаарында инстаграмда көрүп катышып анан ошол уюштурчулар анан бул форумга ошол силерге спикер катары спикер болуп бер деп чакырышты да мындайча айтканда. Анан ошол биз эң мындайча айтканда интернетте азыркы биздин бизнестин принциби ким кайсы бизнес интернетте
бизнесін жоқтай өлесіпті шың керек та. Анан ұшы сөйттен біз бизнесті жолы интернет арқылы, инстаграм арқылы, фейсбук арқылы, біз ұшы біздің қарғаларыңызға малымат беріп келеміз, анан қарғаларыңызды табамыз, анан бүткіл дүниежүзінде сатамыз. Ұшы болса біз менің анан шығары ұшы бал тармағы дегендерімен жөнелі ұшы балаларды баппастан бірнеше бизнесті алып барамыз. Ұшы да ең біріншіден ұшы бол балаларшылар үшін дүкені бар қарқол шарында, анан ал дүкенді ұшыл дөне түштер күнінен ашқамыз. Анан бұл тауарларды да бізді Қырғызстанда балаларшылар үшін біздің тамағымыз кішінеке болғандықтан ал тауарлар бізді өндірмейді. Анан біз ал тауарларды ұшыл интернет технологиялары қолдан арқылы біз бүкіл дүние жүзінен іздеп тап, анан ұшыл балаларшыларға Қырғызстандағы жаңы нәрселерді, жаңы тауарларды тап алып келеміз да. Дарыларды табамыз, қандай бізде қолданушы құрал жарақтарды табып келеміз. Анан шығары мағы біздің өзімнің экобит деген бренді бар. Бұл болса ұшыл мұнда жасалған көп жолы қолданылған салфеткаларды өндіру. Анан бұл біз азық бағытта біз кішіне өзгер атамыз. Анан ұшыл балдыдағы экспортқа шығаралы деген ниеттеміз. Анан бұлардың барлығына ұшыл негізі IT технологиялар біздің ұшыл бизнестерімізге өтіп көбі тез пішіне салынып жатады. Біз бұл арқылы бүкіл дүние жүзіменен байланысып анан тездетіп жатамыз. Анан тышқарыдағы менің өзім ұшыл барлық арқыларды есептеу жана балалардың селекция қылып қорғауын ашып жатамын. Анан бұл дағы біз ұшыл ине арыларды ұшыл бал арышылары болып, ине ары ең башқы деп айтылады. Анан ине арыларды жасалма алдықтан тұрып борборын ашып жатамыз. Анан бұл борбордыңдағы ұшыл жаңа жабдықтарды қабылдап, бұл интернет технологиялары арқылы тапты. Анан мен ұшыл алып жатқан ұшыл өзім жабдықты сатқан кішіне, жасаған кішіге ешқашан көрген емеспін, ешқашан мындай бірге бір сөйлескен жоқпын. Жоқ, мана ұшыл интернет арқылы сөйлесіп тап, ақшасын төлеп анан алып жатамын. Анан қазіргі уақытта біз мұны іштетіп бастаймыз. Рахмат. Сіздің ішіңізге да игіліктер атамыз. Біз ойлаймыз, мұндан арқылы да біз менен чогуу, Санар Бисандолбенмен чогуу биргеликте ушул сиздин билимиңизди балаарчылык тармагын Санарип аркылуу көп Кыргызстан боюнча жайылталабыз деп. Сиз менен таанышкан ушу Каракол шаарында тренингден таанышканбыз. Санарип Бисандолбоордун алкагында болгон. Биз тренингде бардык тармакта болду. Анан ошол кийинки суроону кесиптешим Сапаргүл сизге белгилеп жатат. Тренингде региондордо болду, анан артыкчылыгы айымдарга жана кыргыз тилинде болду да. Анан мунун маанилүүлүгү, анан буга артыкчылык жасап аткан эмнеге? Дагы жолу саламатсыздарбы? Мен бүгүнкү панелдик дискуссия темасы технология айымдардын жашоосун кантип өзгөрттү деген тема экен да. Анан мен ушуга өзүм жеке жооп берейин. Технология менин жашоомду өзгөрттү. Мага кошо миңдеген кыздардын жашоосун өзгөртүп жатат деп айткым келет. Биринчиден буга көбүрөөк мен сторителлинг аркылуу айткым келет. Себеби мен өзүмдүн балким көпчүлүк окугандар Мишель Обаманын Викарм деген китеби бар, My Story деген, мен баскан жол деген. Анан мен азыркы абалымды көрүп туруп дайыма мен баскан жолду эстегим келет. Мен кайсы жактан келдим, 20 жыл мурда, 30 жыл мурда кайсы жактан элем деп ойлогом. Мен Баткендин чек аралар шаарында төрөлүп өскөн кызмын. Көптөгөн ишенимдерден улам. Саат 5ден кийин көчөгө чыкпаган, билимге көп маани бермеген, бизди ушундай тарбия менен чоңойтушкан. Анан университетке келип окугандан кийин дагы мындай максаттарым бийик болгондон кийин, же болбосо кайсы бир кесиптин ээси болом деп чечкенимден кийин сага эч нерсе тоскоол эмес экенин дагы бир жолу мындай түшүнөсүң. Ошентип мен журналистиканы тандап алдым. Журналистикада BBC дүйнөлүк кызматында 7 жылдай журналист болуп иштедим. Андан соң кесибимди алмаштырайын деп Европа биримдигинин Санарип Бисандолбооруна келдим. Бул жака келгенимде мен башкача айтканда азыр бизди аябай тенденция болуп атат. Силер сөзсүз IT болушуңар керек, сөзсүз технологияга келишиңер керек деп
Ола, бирок сиздер баштапкы өзүңүздөр каалаган, өзүңүздөр жайнаган кесиптен баш тартпай туруп санарки келишиңиздер керек деп айткым келет. Эмне үчүн? Кээ бирлер жөнөкөй компьютерде иштегиси келбейт. Кээ бирлер жөнөкөй адамдар менен сүйлөшкүсү келет. Көрүп адамдар менен кызматташкысы келет. Мындай учурда сиздер өзүңүздөрдүн кесибиңиздерди эле санарип жагын өзгөртө алсаңыздар жеңилирээк болот. Көпчүлүгүнө маалыматтык технологиядагы кесиптердин көптүрдүүлүгү бул сөзсүз эле компьютерде отуруп программа же код жасоо код жазуу эмес. Бул ошол тармактагы көптөгөн жана сен айтып өткөн 20-30-50 келечектеги кесиптердин бирөөсүн тандап алып, же болбосо азыр эле аркалабайсыз, балким сиз китепканачысыз, балким сиз мугалимсиз, бирок сиз санарип мугалим боло аласыз, санарип китепканачы боло аласыз. Өзүңүздүн кесибиңиздин санарип вариантын алганда дагыраак жакшыраак жеңил болот экен. Мен журналистикага кеткенден кийин ушул багытта кеттим. Санарип инсан долбооруна медиа эксперт катары келип, бул жакта өзүмдүн эле жумушумду көбүрөөк технология менен айкалыштырып жасай баштаганда ушунчалык мындай жеңилдик, ушунчалык бир заманбап агым менен баратканыңды сезет экенсиң. Анан бул ажибек суроо берип өттү. Санарип инсан долбоорунун миссиялары жана дагы башка кыздарга мүмкүнчүлүк берүү потенциалы абдан жогору. Талант мырза башында айтып кеткендей, биздин биринчи максатыбыз кыз келиндерди колдоо, коргоо. Экинчи максатыбыз алыс аймактардагы, региондордогу кыздарды колдоо болуп саналат. Аларга биз түрдүү ыкмалар менен байланышып жатабыз. Санарип инсан долбоору башталганына бир жыл болгонуна карабай, биз подкасттар сериясын чыгарганбыз. Анда санарип маалыматтык технологиядагы мыктайындар өздөрүнүн баскан жолдору жөнүндө сторителлинг айтып берген. Ал эми вебинарлар сериясы бар. Биз коомдо, дүйнө жүзүндө абдан мындай тренд болуп жаткан, же болбосо белгилүү, популярдуу, глобалдуу маселелерди көбүрөөк карапайым элдерге жеткизгибиз келет. Жакында эле өткөн жумада балким бул жакта да катышкандар бардыр. Элдин баары ChatGPT деп жазып атты, бирок аны такыр түшүнбөгөндөр да болот эл арасында. Ошолорго биз жөнөкөй кыргыз тилиндеги айтыда ChatGPT кыргызча түшүндүрүп, ал эмне болгон жасалмай интеллект, ал эмне кыла алат, биздин жашообузга кандай таасир эте алат, же болбосо биздин жашообузду кантип өзгөртө алат, жеңилдете алат деген сыяктуу суроолордун айланасында вебинар өткөрдүк. Ага дагы көптөгөн биздин ошол эле сиздер сыяктуу жарандар, региондогу жарандар, Бишкектеги кыз келиндер катышты. Биздин башкача айтканда санарип инсан долбоорунун миссиясы ошол дүйнөлүк глобалдуу санарип дүйнөдөгү жаңы технологияларды, же болбосо жаңы глобалдуу трендтерди жөнөкөй тил менен кыргыз тилинде жеткиликтүү кылып берүү жана дагы ошол биз күн сайын колдонгон телефондорду, компьютерлерди адамдардын пайдасына иштетүү, билим алууга жумшоо болуп саналат. Анан биз мына Дилбар дагы айтып кетти, Дилбар биздин бүтүрүүчү. Аймактарда Кыргызстанда эң калкы жыш жайгашкан 10-15 локацияда ошол санарип туризм, электрондук коммерция боюнча сабактарды өткөрүп келди биздин кесиптештер. Андан сырткары жана айткандай эле биздин айсок кечи жана дагы санарип инсан деп ютубка же болбосо гуглга эле жазсаңыздар биздин подкасттар сериясын чыгарып берет, вебинарлар сериясын чыгарып берет. Мунун баардыгы кыргыз тилинде жана жеткиликтүү. Менимче сиздер дагы күн сайын, жума сайын интернетте көп эле постерлерди же болбосо маалыматтарды көрүп жүрсөңүздөр керек. Санарип чөйрөсүндөгү иш чара форум 95% орус тилинде өтөт. Ошондуктан санарип инсан долбоору биз ушул дүйнө агымына катарлаш маалыматтардын баардыгын жөнөкөй жарандарга кыргыз тилинде жеткирип берүү биздин негизги максат. Анан кыз келиндерди колдоо. Мен ойлойм, биздин жасап жаткан жумуштарыбыздын дагы бир көрсөткүчү бүгүн мына. Биз ойлогондон дагы көп кыздар келип бердиңиздер, баарыңыздарга рахмат. Келечекке маалыматтык технология менен заманбап кесиптер менен өзүңүздөрдүн кесиптериңиздерди санариптештирүү менен ишенимдүү барыңыздар. Дагы жолугушуп. Урмат кесипчеше рахмат. Толук айттыңыз деп ойлойм. Мен дагы дайыма болгон суроолорума дагы түз эле жооп бере кеттиңиз. Ал эми урмат катышуучулар, бизде бир эки суроо бергенге убакыт болот. Азыр дайындап суроолоруңуздарды Сапаргүл айым, Дилбара жана Кунуз айымга даярдап турсуңар. Анан кийин кесиптерден кийин мүмкүн ошол суроолоруңуздарга кезек беребиз. Ал эми кийинки спикерди сөз Айпери Бозоевага, юрист жана ТП Сайти долбоорунун эксперти. Айпери айым, сиз айтсаңыз, ошол өзүңүздүн тармагыңызда ошол технология, санарип технологиясы сиздин жашооңузду кандай өзгөрттү, кандай жеңилдиктерди берди, ошол боюнча айтсаңыз, андан кийин ТП Сайти долбоору боюнча дагы
Адальбек. Бүгін абдан соңы өтіп жатады деп айтсам болады. Мен сыйлықтанған спикерлер үйді айтып кетті, мен сыйлаған ежелер соңы сөздерін өзінің поддержка, мотивациясымен бөлшіп кетті. Анам мен мияқта көрдім, бір ене жүрек кішілікей баласыменен. Анам мен сыйлықтанған біздің қиын қыз шахматист Дария Құдайназарова жүрек. Анан мияқта жаш қыздар көрген студенттер, жаш ұлыз айымдарда жүрек. Сіздер бүгін ұшындай конференцияларға келіп қатысқандар, бұл дағы сілердің бірінші қадамыңар, сілердің ұшыл өзіңіздің жаш ұлыңызды жақшы тарапқа жылдыру, өзгөрті, бұл сіздің бүгін чоң кешіңіз деп айтсам болып. Анан өзің жөнді айтып кетсем, мен Айгері Бозоева, өзімдің кесі бойынша юрист болам. Tech for Society долборында башқа юрист айымдарда бар, мұрзаларда бар. Ошолар менен бірге біз деген ошо қандай интернетте қандай қауіпсіздіктер бар, ошол жөнінде изилдөө долборун жүргүзүп чыктык. Анан ошол Tech for Society долбору жөнүндө айтып кетсем, мен башында юрист болуп киргем, бирок юрист гана болуп калгансың болбойт экен да. Сен ошо IT жакта эксперт болуп өзүңдүн оюң жөнүндө изилдөө жүрүшү боюнча, мен ошол жумуштан кийин кечинде 7-10 чейин онлайн ошо IT сабактарындагы күндө өтүп жарым жылдан 9 айга чейин ошол өттүм да. Анан вот алдыда айтып кеткендей, ошол кандай мүмкүнчүлүктөр бизге ошол интернет алып келип атат да. Үйдө эле отуруп ошол балдарына тамак берип жумушумду бүтүрүп, анан бош убагында 7-10 чейин онлайн эле үйүндө отуруп өзүмдүн тажрыйбамды же өзгөртүп, же жогорулатуп, же мен мисалы мен юристтен IT жака өтүшү да абдан оор деп ойлочум да, бирок ошол онлайн эле отуруп интернет аркылуу окусак болот экен. Анан бул Tech for Society долбоору боюнча айтып кетсек, эки тармакта ишин алып барат. Биринчи тармак, мисалы мыякта мен Алтынай кесиптешимди айтып койсом болот, Алтынай айтып койсо. Кичинекей көрүнгөн менен бул ошол IT эксперт кыз, жана дагы Ибрагим Халил, Нурбек мырзалар бар, жана башка мырзалар. Булар IT эксперттер, бизде интернетте көп мүмкүнчүлүктөр бар. Анан бизден ошо кандай бир персональный маалыматтарыбызды билип алып, кандай шантаждарды кылып, мынча акча берсем деп ушундай кылмыштар болушу мүмкүн. Анан эң маанилүү биздин эне катары балдарыбызды ушу интернеттен кандай коопсуздуктарды биз алдын ала түшүндүрүү ушу иштерин алып барышыбыз керек. Мисалы TikTok жакында окудум, ушу BBC'де бир эксперимент кылышыптыр эксперттер. Мен 10-12 жаштагы кызмын деп TikTokко регистрироваться этип, анан ушундай видеолорун коюшуп, анан 9 мүнөттүн ичинде уже көп сан жаман кылмышкер кишилер жазышып, анан ошо 9 мүнөттүн ичинде эле ушундай жаман коопсуздук нерселер болуптур да. Анан ошо кантип биз балдарыбызды үйрөтүшүбүз керек, интернетте мындай жаман шилтемелер менен да өтсө болбойт, кандай двухфакторный, эки факторлуу аутентификация деп коет, ошол биздин WhatsAppка, Telegramга ошолорду койсок болот. Ошондой биздин интернетте кандай коопсуздукту өткөзүү үчүн ушул биздин Алтынай, Ибрагим эксперттер өзүнүн тренингтерин бөлүшөт. Анан экинчи долбоор бул Tech for Society'де жергиликтүү юрист эксперттер менен чогуу, биз деген бул интернет коопсуздукта кандай кылмыштар болот да интернет. Анан ошол кылмыштарды биз кантип изилдейбиз, ошол инциденттерди кантип экспертиза жүргүзөбүз, биздин ушул Кыргызстандын закондорунда, законодательствода ушундай атайын долбоорлор жок да. Анан биздин ошол эксперттер ошол кылмыш инциденттерди кантип изилдөө кылыш керек, ошол жерлерди изилдеп,
башка мамлекеттердин опытын изилдеп, анан биздин ошол депутаттарга ошол законопроект долбоорун ошол кылмыш иштерди кантип изилдөө экспертиза өткөзүү ошо боюнча ишин алып барууда. Анан ошол TEFA Society долбоору интернет коому менен бирге Сорос фонду менен колдоосу менен өтүп жатат. Анан силерде ушундай кандай өзүңүздүн инстаграмыңызды, ватсапыңызды, телеграмыңызды же жанакындай электрондук капчыктарды коопсуздук кылгам десеңиз, биздин ошол эксперттерге келсеңиздер болот. Анан сурооңуздар болсо ошол. Жакшы. Бул негизи баарыбызга түйгөнүн дагы экинчи жагы бар. Ошол коопсуздук жагы ар бирибизге өзгөчө айымдарга маанилүү. Ар кандай учурлар болушу мүмкүн, ошол боюнча биздин уюм, ошол долбоор консультация алып, негизде жүргүзүп, эгерде сиздерде ушундай учурлар болсо, кыйындыктар мүмкүн болуп калса, бизге тартсаңыздар болот. Анан эгерде зарыл суроо болсо, биз ошол Сапаргүл айым, Дилбар айым, Айгерел айым узайына берсек болот. Мен Кайдарова Мадина, Баткенов областынан болом, эки баланын апасымын. Азыр бул учурда үйдөмүн. Бирок мен дагы ушул сиздердин азыркы көтөрүп чыккан темалар боюнча өзүмдүн башымдан өткөн бир аз эмелерди айтып сунушумда сурактарга айтып кетемин. Чындыгында бизде Баткени Сапаргүл эже жерлешибиз айткандай ушул бизде Баткенде ата энелерди түшүнүүгү, мисалы чоңдордун уулдарын түшүнүү башкачараак болуп чоңойгон үйдөгөнбүз баарыбыз эле. Анан ошол убакта мен окууду бул жактан бүттүм. Мен дагы мамлекеттик кызматкер окуусун бүткөнмүн артыкчылык диплому менен. Ошондо мени деле апам сен кантип ал жерде жалаң эркектер менен иштейсиң деген сунуш айтканда, а бирок мен атамдын көзү жетишип ошол эле кесипте окуу бүттүм. Анан ошол окуумду бүтүп Баткенге барганда Аделин охрана, орусча айтканда күзөт кызмат ошол жерде жалгыз ал жерде бухгалтерияда эже иштейт эле. А мен ошол элдердин сөзүнө маани бербестен ошол жерде өзүмдүн биринчи ишимди окууну бүтүп бешинчи курсту бүтүп баргандан кийин иш кагаздарын алып барып иштегенмин. Ал элдер ошого мен ата энем, жакындарым, чөбүрөлөрүм аны туура кабыл алды. Бирок мен өзүм окуталдым. Кандай ошол кыздарга, жаш кендерге айтарым, эч ошондой мен элдер эмне деп сүйлөйт анан деп ошондой ойлордон алыс болуш керек экен. Анан ошондой эле мен сунушум жана айта турган суроом ушул биз региондордо өмүр сүрөбүз деп атабыз. Азыр ушул шаарда мисалы Борбордо, биз Бишкекте бул оңой аякта мисалы айтсам мына баары келиши айыл жеринде келиндер, жаш кыздар ушундай иш чаралар аз болгондуктан алар бара албайт, же болбосо алар үй турмушунан бошоп чыга албайт. Ал мен барганда эмнени өзгөртөм деген ой бар да. Ошолорго кантип кесип ошол чет жактагы региондордогу айымдардын ойлорун эң биринчи ойлорун өзгөртүш үчүн кандай может биз мүмкүнбиз бир программа иштеп чыксак болобу? Ушул сиздер мисалы ошол жактагы айымдардын келиндердин ойлорун өзгөртүп жашоого болгон көз карашын мындай жаңыча өзгөртүп алсак болобу деген суроом бар да. Негизи адамдарды агартуунун же болбосо адамдардын ойлорун өзгөртүүнүн эң жакшы кулагы бөлүшүү да. Мисалы үчүн мен маалыматтарды бөлүшсөм беш адам окуса, сиз барып бөлүшсөңүз, тууганыңыз, досуңуз, ушул жерге келген 140 адам, 140 айым өздөрүнүн 10-15 туугандары менен бөлүшсө, бул 2000 жакын кыз келиндердин ойлорун өзгөрөт дегенди түшүнүп, ошон үчүн менимче билгендерди бөлүшүү аркылуу гана биз бул көлбөйүн чыга алабыз. Бул акырындап келе жатат. Биринчи биз ошол иш чараларын алканда региондордогу жаштар менен жолугуп, кыз келиндер менен жолугуп, семинарларды өткөрүп атабыз. А бул мурдагыдай эмес, мурда кызыгуу дагы, мындай келүү дагы, катышуу дагы негизи жок болчу. Азыр абдан мындай кызыгып, балким мен да барып көрөм, балким мен да алам деп туруп, биз онлайн сабактарга дагы ачык айтып, билим маанилүү экенин айтып, бири бирибизди колдоо маанилүү экенин айтканда дагы мындай бири бирибизге көбүрөөк жардам бере алабыз. Анткени айымдарды айымдар шыктандырганда бул башка чара.
Мы
Ошол биздин оюбуз ушундай да. Биз ким болуп турганыбыз эч ким турбайбы. Көрүү тренерлер айта берет, мотивация дейт. Эң негизги максат же миссияны айтып SMM болобу, маркетинг болобу, же сайтостроение болобу, же мугалим болобу деген китепкана жолу. Ошол жерде өзүңөрдүн призванияны таап, ошондо силердин жумушуңар жакшы кетет да. Үнүтүн иштей бересиңер, өзүңөрдө билбейсиңер, кантип убакытты кетир. Анан коркпой эле бүгүн баштагы да. Эртең болуш керек, оборудование болуш керек, же бир нерсе болуш керек. Коркпой эле баштагыла. Эң негизги опыт алыңыздар. Мындай суроо келип турбайбы депчи. Бул лампочка жасаганда миң жолу же 10 000 жолу азыр эстен чыгып кетти жасаган экен да ар кандай түрү менен. Анан ал үйдө айткан мен 1000 метрди билем кантип лампочка күйбөйт экен депчи. Биз айтып мен кылдым ил болбойду депчи. Жакшы экен бул башка кылса может окшошот. Анан кийин акыркы маалда тоого чыкканы кызык болдум, анан кийин тоого чыкканда отуруп жазсам ушуна сайынды тартып коюп койдум очошуп туруп. Бул баары искусственный интеллект. Анан кийин интернеттен да көп маалыматтар бар, ютубта бар, кыргызчада сиңер айсок ютуб каналында баягы 40 минут позора я свободен болдум. Андан тышкары китепканачы блогунда да чыгарып койдум. Жана айткандай менде китепкана менде 2000 ашык эжелер аппарат менен иштешем Кыргызстан боюнча. Биз команда 8 кичи 2000 ашык адам менен иштешебиз. Анан ар бири менен мен чалып чыкса 3 жыл кетет экен да. 3 мүнөттөн сүйлөшөт. А кандай дайыма связь кылайын деп? Дайыма связь болуш үчүн биз ютуб каналды колдоно баштадык. Ютуб каналы аларга керектүү же бир маалымат алуу үчүн видеолор тарта баштадык. Жөн элечи башында айыз сураган башташты тартат берчи мыкты тартып берчи аз запросто келип калды да. Мындан алгым келип атат интервью алып берчи мындан алып бул маалымат билдирчи депчи. Тарткан жөнөкөй эле телефон башында. Андан кийин бирөөнүн камерасына 5 турчу жарым саат кызып сүйлөшө алайын анан камера записьти берем депчи. Ушинтип эле тартып өзүмдүн жумушун да жеңил кылдым да. Жеңил кылган негизги максат алардын жумушун жеңил кылыш үчүн алар түшүнүш керек эмнеге ушундай кылыш керек депчи. Биз азыр маалыматтык системаны ишке ашырганбыз, киргиздик 2 жылдан бери. Ошол мындай задача коюлду эле руководстводон китепканачыларды системага учет учебников деген системаны иштетип чыгыш керек депчи. Ал эмнеге келиңиз кичине тарыхка кетип калайын 5 мүнөткө успейм. Бул жерде болсо мурун отчет жоготуш үчүн Кыргызстан боюнча канча китеп жетишет жетишпейт деген үчүн мектеп районго берчи райондук отдел образованияга ал болсо жоготуп мектептен баарын билип берип берчи анын баарын жоготуп бир адам толтурчу 3 ай убакыт кетчи. Кыргыз тили боюнча 5-класстын китеби канча Кыргызстанда бар дегенин ошону билиш үчүн бир жылда бир эле билчү да. Азыркы маалыматтык система бул 1 мүнөттүн ичинде көрсөтпөйт. Жакшы сен план жаздык шыкарный концепция жаздык эме жаздык иштеп элесиңер жок бир чоң көйгөй келип калды компьютерда жок экен депчи. 2000 компьютерди санап көрсөңөр ордолук план менен ордолу ошончо акчаны таптык да. Алда акча эсепте жок болчу, бюджетте жок болчу, проектте жок болчу. Анда жолун таптык. Анткени кетип башка долбоорлордун экономный средствалардын баарын жоктук, ошонун баарына компьютерге кайтык. Ал келгенден кийин оо иштейт десек дагы иштебей койду. Эмнеге десек ал жакта 40-45-50 уулук эжелер апалар иштешет да. Алар мышкан бир чогуу бороп бирге түшкөндөр бар. Жок, алар коркон жок. Үйрөнүштү. Кеткендер да телефон ашып кетишти, бирок көбүнчөсү үйрөндү. Көбүнчөсү мышканы үйрөнүп клавиатура үйрөндү. Азыр кудай сактасын алар SMM специалисттер болуп кетти. Азыр бирдеме эле чыгарсам эле фейсбукка все комментарийлер кетет, репосттор кетет. Я өзүм көрүп койгом. Анан возвращаем темага. Картина нейросети выиграла в конкурсе искусства. Это реальная история. Мына 40-жылкы стилдеги сүрөттү тартып автор утуп анан отказался от приза 5 000 сом деп тартты депчи. Эксперттер ошол сүрөттү тандап карап отурганда да билбей коюшту да. Оригинал бар оригинал эмеспи иши тартты есть искусственный интеллект тартты деп. До чего дошла техника дегендей жана мультфильмдер бар.
программа арқылы дегенде, мысалы үшін мен бірінші келгенде, академический год алам, gap year деген тұқаныстарым. Да, слышали? Бұл сен школды бұтқандан кейін, және лицейді бұтқандан кейін, бір жыл уақыт аласың, анан қайсыл профессияға барыш үшінді ойлан аласың, да? Мен үшін айтқанда всегда, балдар, сілерге повезло деген, мені алар алабайды, без ала алады кемісті. Армияға барбашы. Анан, мен бірінші ошыл алғанда, ошыл программаға түш болдым. Программадан мен деген, барлық нәрсені практика жүзінде көрдім. Бірінші келген деле программаға бір комната алып, комната тақыстар жобылып, анан алдықта барлық электрониканың мүмкіншіліктері бар болды. Мен бірінші келген деле керіп, открытый зона, да? Біз үшін, қыздар үшін, шындай открытый зона болғаны айвай манилу екен. Мен деген керіп, бірінші өзімдің фонарикімді жасағам. Фонарик бұл ең бірінші электроника кіріш десек бұл. Кені плюс-плюс, минус-минус деп білесің, да? Анан фонарик құрылған. Мен ұшынды жасағандан кейін, қолыма көтіріп, мұлында кеткен болшын. Кені бұл ұшыл нәрсені, ұшыл схеманы, простой схеманы мен деген лицейді, мен де профессиональный лицейді бұтқап. Ал жақта екі жолы оқуға, анан біз ұшыны чиіп, каждый раз решайды әтчілікті. Аны болса мен 5 мұнтада қандай негізі схемада тұрады екенін түшіндімді. Әзір мысал үшін свет қандып құрылады екенін, мен сразу ле байқап, мұндай тұрбау деп сразу разбирай екенді. Ошол нәрсе ең башқы этап болған. Андан кейін бізге іс-шаралар көп болды. Анан біз программированияны үйреніп бастадық, әнкені бізге керек болды. Программированияны үйрендік Arduino деген электроника, да, микроконтроллер. Ошыны үйрендік Arduino арқылы сен электроникаға да кіресің, программированияға да кіресің. Мен Codify-ді білсеңіздер керек, Codify-ді іштеп баштадым. Негізі IT-сфераға мен программам ұшыл бірінші, айвай, чоң басқыш болды, да? Кені мен бірінші программадан көріп, анан-анан бардым, да? Программирование дейміз, бірақ программированияда айвай көп бөлінет. Backend, frontend, IT-сферада айвай көп бөлінет. Ошол нәрсенідағы ошол программадан үйрендім, да? Бірінші қыл көресің, анан әне екен түшінесің, да? Андан кейін робототехникадан сабақ беріп ұштадым. Әнкені менде ұжы ошол спутник астроенияда айвай бар болшы, да? Практика жүрсінде үшін. Ошол жақты білгенім үшін робототехникадан бетіп баштап, анан ал жақтан түшіндім, ошо робототехника, чисто робототехника мені кете албайды екенмін, да? Профессия мен үшін алып тұра бермейді екен. Анан программированиядағы чисто программированиядан тұра бермейді екен. Ошында маған ортосы жақты, да? Эконин ортосы. Бұл робототехника мені программированияның бір емесі. Ал нәрсе болса электроника болшы. Механическая электроника бұл сен техникасы жоқ құрылған нәрселерді. Электроника өзі бұл техникадан құрылған. Ассистемді болса экономию біліктіретті. Әзір ұшыл профессияны көзі адам, ұшыл нәрселерден жауысы. Бұл жаққа ішінеке өзіңіз тағы бір презентация жазағанбыз. Жасалып интеллект бойынша мен кесіптесім баяғыз ошоны сұрыптанып, ошоны жазап бер деген. Мен көп өтерсеңіздер. Негізі біз Исан Тобуан ақығанда көптен видеоларды шығарамыз да, анан мүмкін кесіптесім үшін идея бергендер, шоу видеоларды жасалып интеллект арқылы қандай қылып, башқаша жасалып олып, қылсақ болып, ошол мен өзіңсіп болып деген. Атайым үшіндай, Runway деген... жасалып интеллект бар екен, бұл бекер. Бұл компьютерден қолданаласта, телефондан қолданалбайды екен сіздер. Шоу компьютерден деген қаттарып, анан видеоңызды жүктіп. Атайым, дайы пресеттер бар. Бұл пресеттер, мысалы, дайы арғандай ұрып, көрсіп өткенде, мен бұл жаққан ең бір актуалды, баяғыда ең жақында қойдым.
Sizde mümkün bugünkü işçara boyunca sürüp tatlı, video tatlı bana reels tutup çıkarsanız da hoş olur bizden hashtaglerde koysanız da mümkün bizden cana şu casam internet boyunca ekspertiyiz, türüyoruz adamları, dedikler, bolat koyabiliyoruz. Урматту қашушылар, барыңыздар ойылдық телефондарыңызды алып, menti.com деген сайтқа жерсеңіздер, азыр бұл жақтан біз. QR-коды бар, жоғылса menti.com шаққа жерсеңіздер болып, браузерге жазсаңыздар болып, menti.com. Кейін бар жоқ берсе, бірінші жоқ берсе, тура жоқ берсе, балалар беріліп, анын бәрі ұтасыздар. Алматы бірінші технологиясындағы қыздар күнінің мақсаты бірінші жоқ. Қыздарды технология білім алуға шықтандыру, STEM және саналитик күнімдерді оқыту, мағлұматтық технология адамдарына карьера жасау, жоғысау барды тұрады. 26 адам тұра жоқ бетті, қаларларыңыздар, жоқ бір адамыздан. Кейінгі сұрап. Электр байланыш союзу качан түзүлгөн? Биринчи 1893 жылы, мүмкүн 1901 жылы, 905 жылы же болбосо 1865 жылы. 4 секунд калды. 3 48 16 эле адам туура жооп берди. Туура жооп 1865 жылы экен. Кийинки суроого даярдан туруңуздар. Кийинки суроону мен сиздерге жардам болсун деп окуй берейин. Интернет коомунун кыргыз бөлүмү кайсы багыттар боюнча иш алып барат? Жеткиликтүү, сапаттуу жана коопсуз интернет, стандарттык билим берүү, изилдөөлөр жана инновациялык технологияларды колдонуу же болбосо бардыгы туура жооп. Жетимиш жети адам туура жооп берди. Прогресс бар. Кийинки суроону мен окуй берейин. Интернет коомунун кыргыз бөлүмү окуучулар жана мугалимдер үчүн долбоору кандай аталат? Айсоп, Илимбокс, Билимбокс же болбосо бардыгы туура. Алтымыш эки адам туура жооп берди. Биздин долбоор Дария экөөбүз иштеген долбоор Илимбокс деп аталат. Кийинки дүйнөдө маалыматтык байланыш технологиясы кыздар күнү канчанчы жылдан бери жана канча мамлекетте белгиленип келе жатат? Варианттар 1991 жылдан бери 100 мамлекетте, 2021 жылдан бери 190 мамлекетте, 2000 жылдан бери 150 жана 211 жылдан бери 195 мамлекетте. Элитер катышуучу туура жооп берди. 2011 жылдан баштап 195 мамлекетте белгиленип келе жатат. Кыргыз Республикасынын саналитик өнүктүрүү министри кайсы жылы түзүлгөн? 1991 жылы, 2005 жылы, 2010 жылы же 2021 жылы түзүлгөн? Жүз бир адам жооп берди. 32 адам туура жооп берди. Санар министрлиги 2021 жылы түзүлгөн экен. Жана акыркы суроолордун бири. Санар Бийсан долбоорунун артыкчылыгы эмнеде? Сапарбек кесиптешим айтып берген. Санар күнүмдөрдү үйрөтүү, маалыматтар кыргыз тилинде, региондорго басым жасайт жана бардыгы туура деген жооп. 2 секунд. 61 деп сиздер ошо интернеттер кеч болуп калганда мүмкүн ката кетип калгандыр. Жана акыркы суроолор. Санарик Инсан долбоорунун логотипин тандаңыз. Он адам, 2, 5 тандай бериңиздер. Логотип бул жакта көрүнүп аткандыр. Yeah.
жооп бериңиздер. Бул кичине убакыт берилет көбүрөөк сиздер көрүп, тактап анан так жооп берген үчүн. Баарыңыздар жооп берсеңиздер, анда биз кинтай берели. 48 адам туура жооп берди. Биринчи жана биздин интернет.com кыргыз бөлүмүнүн логотиби, экинчи жана акыркылар болсо бул ошол кыздар технологиядагы форумунун логотиби, бүгүнкүсү бул жашыл өңдөгү. Андайса конкурстар жыйынтыкталды, эң кесиптешим азыр жеңүүчүлөрдү чыгарып бересиздер. Азыр дагы карайбыз, анан кесиптешим бул эптерди тапшырабыз. Урматтуу Дилбара, анашылат азыр биринчи орунму бул кадим. Биринчи орун Чолпон Таптасынова 3-чү орун Канибекова Адинай. Келиңиз, куттуктайбыз. Айымдан айымга дегендей, айым ишкердин колунан жасалган жергиликтүү таттуулар менен сиздерди куандабыз. Баарыңыздар келип, бири-бирден алып, жалпы бир сүрөткө түшүп, анан бүгүнкү форумду жыйынтыктайбыз. Бизге бүгүн келип которуп, чет элдик жана дагы биздин башка өлкөдөн, региондордон көрүп жаткан биздин жарандар үчүн котормочулук жасап берген урматтуу биздин кесиптештерге, котормочуларыбызга чоң рахмат. Баарыңарды жактан бизди видеого фотого тартып, баштан аяк биз менен болгон Сом Медиа уюмуна чоң рахмат. Менин барлык кесиптештериме чоң ыраазычылык билдиремин. Сиздер дагы келгениңиз үчүн рахмат. Андан эле жалпы сүрөт жасап коелу. Баарыбыз отуруп, же балким туруп, шоколадтарыбызды көрсөтөбүз. Ал жакта сонун сөз бар. Азыр анда туруп турсаңыздар, баарыңыздарга таттууларды тартабыз.